Бул китеп Рухазык YouTube каналы үчүн даярдалды. Каналга катталып, коңгуроо басып коюңуз жана башкалар менен бөлүшүүнү унутпаңыз. Саадатбек Мырзакул уулу, Кара Чүмбөт, 3-чү бөлүм. Жаңы жетекчинин платформасы. Өткөн Тажикстандагы ызычуулуу окуядан кийин арадан бир жума өткөндө Альберт менен Раббил Өзбекстандан келишти. Анын дарегин Альберт көп кыйналбай эле тааптыр. Ал өзүнүн сөзүнө туруп, берилген тапшырманы так аткарып кайтты. Бардыгы кайрадан экинчи кабаттагы залда чогулуп отурушту. Раббил адегенде сөздү өзү баштады. Мага ишеним көрсөткөнүңөргө чоң ыраазычылыгымды билдирем. Мени Спартак сыяктуу Ермак деген кличкам менен айтпай, өз атымдан эле айткыла. Ал өзүнүн ички оюн айтып отурду. Силер жөнүндө мен көп уккам. А дегенде булар ким болду экен деп көп анча түшүнө албай жүргөм. Кийинчерээк Спартактын окуяларын телевизордон бир канча жолу көргөндөн кийин гана чүмбөтчөндөрдүн ким экенин болгодум. Бирок анын командасында канча киши бар экенин, алар кимдер экенин билчү эмесмин. Алардын ичинде Алмас менен Хамит бар экенин жоромолдочумун. Атүгүл тигил маркум Абдугапардын да силерге кошулуп кеткенин укпаптырмын. Албетте, Спартактын өлгөнү абдан өкүнүчтүү. Анын бир кемчилиги бар болчу. Бирөөлөрдүн сөзүнө бат ишенип кетчү. Андан сырткары өзүнө да аябай ишенчү. Ошонун кесепети тийген турбайбы? Эми кандай гана кейиштүү нерсе. Силердин топтун уюшулганына 2 жылга чукулдап баратыптыр. Ушул жылдын ичинде өзүңөргө пайдалуу эмне иштерди жасадыңар? Артыңарга бир кылчайып отчет берип көрдүңөрбү? Баары тең унчугушпай жимжирт болуп турушту. Кандай болсо да өткөнгө отчет берип, келечекке план түзүп иштеп жашаш керек. Жалгыз тарак токой болбойт. Керек болсо топту дагы көбөйтүш керек. Силердин тиги Кореецтен, Янгустан эмнеңер ким? Ал ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлерин баарын колуна алып койгон. Эмне былык иш жасаса да билинбейт. Азырынча биздин ким экенибизди эч ким билбегенден кийин милиция кызматкерлери менен жакын байланыш түзүшүбүз зарыл. Ал жөнөкөй адам эмес. Жогорку чини бар, офицер кызматындагылар болуш керек. Ошолор аркылуу өзүбүз жөнүндө маалыматтарды алып турабыз. Бизге каршы жасалган иштердин негизги булагы ошолор болот. Ортодогу казынада деле бир топ байлык бар экен. Ар бириңердин андан ары жашап кетишиңерге жетишээрлик акча топтолуптур. Казынага дагы прибылдын түшө турган чоң жолу бар. Ал кандай жол экенин билесиңерби? Кирешелүү банктарды тоноо. Ан үчүн көп убакыт талап кылынат. Ар бир банктын структурасынан баштап, схемасын, жумуш режимин, кирешесин, охранасынан бери жакшылап изилдеп чыгышыбыз абзел. Алдыбызда ар бир СНГ мамлекеттеринин банктарынын тизмеси, схемасы турушу керек. Кайсыл банкты тоноо ылайыктуу болсо, шашпастан бир ай болобу, 2 ай болобу тыкан изилдеп чыгып, анан күтүлбөгөн жерден кол салып, акчаларды алып, кайра күтүлбөгөн жерден жок болуп кетишибиз керек. Ал өзүбүзчө аябай машыгууну талап кылат. Биздин казынага түшкөн кирешенин эң негизги эле өзөк ушулу болот. Силер сыяктуу байлыкты кашыктап чогултпайбыз. Мында чөмүштөп бир сузганда эле толуп калат. Бул боюнча силердин ой пикириңер кандай? Анда өтө эле аша чагып кетпейбизби? Биздин үстүбүздөн секретный агентстволор иштей башташты. Аларга жиптин учугун тарттырбаш керек. Жиптин учун таап алышса эле бүттү. Четинен жандырып олтуруп бизге да жетишет. Ишти чатакка айлантып албайбызбы? Корксо да кой өлөт, коркпосо да кой өлөт. Биз деген көк чал карышкырларданбыз. Тээ башынан криминал чөйрөсүн аралаштыкпы? Бир жерде токтоп калган суудай болбой кыймылдап алга карай агып турушубуз керек. Чөөт да көпкө бир орунда туруп калса жыттанып сасып кетиши мүмкүн. Бул бир. Экинчи маселе кандай болсо да Янгустун бандасын түп тамырынан бери кыйып жок кылуубуз керек. Бул иш Спартактын колунан келе калган жок. Өтө эле өзүнө ишенүүсүн алдырып койду. Ар нерсенин өзүнүн мезгили болот. Темирди кызуусунда сок дегендей ошондой кырдаалды мимо пропускать этпеш керек. Аларды жок кылууга Янгустун көзүн тазалоого сөз берем. Дагы бир прибылдуу нерсе бар. Ал
наркобизнес. Жок, болбойт ал. Биз андан алыспыз. Элдердин баары наркоман кылгыбыз келбейт. Буга бардыгы каршы чыгышты. Жок, силер түшүнбөй калдыңар. Биз наркотик сатпайбыз же сатып албайбыз. Болгон ошолор соода кылып жаткан контрабандисттерди дал үстүнөн кармап алып, карактап алып турабыз. Баңгизаттарын жок кылабыз. Ал эми акчалары болсо казынабызга түшүп турат. Алардын уюктарын мен жакшы билем. Анча-мынча аралашып, чет-чекелерин көрүп да калгам. Ал жактан өз убагында чыгып кеткенге үлгүргөм. Күргүчтөгөн дипломаттары толтура долларлардын баары ошолордо. Муну мамлекеттин өздөрү да билишпейт. Андан сырткары ар бир мамлекеттеги криминалдарды, авторитеттерди өзүбүзгө тартуу, аларды баш үйдүрүүбүз зарыл. Сен айтып отпайсың, Балмас. Биздин үстүбүздөн жашыруун агенттер иштеп атат деп. Бизге милиция кызматкерлеринин өздөрү жардам бергендей кылабыз. Дүнүйө, байлык, пайгамбарды да жолдон адаштырыптыр дегендей, акча турганда бардыгын кол кылабыз. Баса, спорт менен машыкпаганыңарга канча болду? Алмаздын спорт залына барып, кез-кез машыгып калабыз. Мындан ары кез-кез эмес, стабилдүү, жумасына бир же эки жолу машыгып турушубуз керек. Денебиздин ар дайым чың, чымыр болуп турушу талап кылынат. Албетте, жер жамандап барбасын дечи. Спартактай болуп, чалдыгуйду, чаржайт иштебей, бир нукка түшүп, ошол нук менен кетели. Бардык нерсени план менен акылдашып иштейли. Менин азырынча силердин алдыңарга койгон платформам ушул. Ким деле болсо жогору жакка шайланып атканда өзүнүн платформасын айтат эмеспи? Ойлонуп көргүлө. Менин бул платформам силерге жакса, ушул боюнча иштейли. Жакпаса, дагы башкача пландаштырып, акылдашып кеңешип иштейбиз. Ошол күндөн баштап бардыгы тек Рабилдин айтканы боюнча Алмаздын спорт залында өздөрүнчө машыгууга өтө башташты. Алар кандуу ордодо кандай машыгышса, бул жакта да ошондой машыгууларды, көнүгүүлөрдү бир сыйрадан кайталап жүрүштү. Кыймыл аракеттери, реакциялары анча-мынча өзгөргөнү менен мушташуу ыкмалары, техникалары ошол эле боюнча экен. Алмаз өзүнүн балдарын машыктырып бүткөн соң аларды кетирип жиберип, бешөө залды ичинен бекитип алышып, ээн эркин машыгышчу. Кээ бир учурларда ээн тоолордун арасына барып, аткылоо боюнча норматив тапшырып, кайрадан бир сыйра даярдыктан өтүп чыгышты. Чыгыштын карт бүркүтү. Бир күнү спорт комитети Алмазды өзүнө чакырып, өмүрү укпаган жаңылык айтты. Эки жумадан кийин бүткүл Орто Азия боюнча эл аралык турнир уюштурулуп жатат. Спортсмендердин баарын ылгап көрдүк. Буга сенден башка бизде ылайыктуу киши жок экен. Ал эмне болгон турнир билесиңби? Эмне болгон турнир экен? Бул беттешүү өзгөчө беттешүү. Чет өлкөлөрдө мындай беттешүүлөр болуп эле келген. Ал эми мурунку союздун ичиндеги Орто Азия бөлүгүндө бул биринчи жолу уюштурулуп жатат. Анын эч кандай эрежеси, эскертүүлөрү, тыюу салуулары жок. Ким кандай кааласа ошондой согушуп мушташа берет. Муну бой без правил деп коет. Мындайча айтканда, кандай согушсаң да өз эркиң. Тайквондо, ушу, карате, кунг-фу, бокс, күрөш, самбо, айкидо, кыскасы спорттун бардык түрлөрү эркин колдонулат. Түшүнүп атасыңбы? Ооба, бул жөнүндө укканым бар. Ошондой. Муну бизче айтканда кандуу спорт деп коет. Өтө сак, кыраакы болбосоң, бир жериңди талкалай тээп, кабыргаларыңды капшырып, жаагыңды же мойнуңду сындырып, бети башыңдан тамтык калтырбай жанчып салыш ыктымал. Мен айтып атпаймынбы? Жеңилген жигит өзү багынып бербесе же таптакыр рейс үчүн жоготуп жатып калмайынча былчылдатып, согуп тепкилей берет. Ага ортодогу калыстар да эч кимиси тыюу сала алышпайт. Ошондуктан муну кандуу спорт деп коюшат. Ал жөнүндө түшүнүгүң барбы? Мен аны телевизордон, видиктерден көрүп жүрөм, бирок чыны көзүң көрө элекмин. Көрө элек болсоң, Кудай буйруса көрөсүң. Эми ага өзүң катышасың. Анын башка спорттон өзгөчөлүгү чоң суммадагы акчага приз коюлат. Болгондо да америкалыктардын долларына. Аларга ким спонсор болуп берет экен? Ага кызыгышкан бай фирмалар, ишканалар, бизнес-центр дегендер көп да. Ошолор уюштуруп атышкан окшойт. Бул беттешүүгө уруксат алыш үчүн алар көпкө чуркашса керек. Мурун тыюу салынып келген бул беттешүү көпчүлүк учурда кандуу өлүм менен аякташы да мүмкүн. Ошол себептен жогорку жактын өкүлдөрү мындан чоочулашып, спорттун бул түрүнө катуу тыюу салып коюшкан. Мында беттешкендердин экөөсүнүн бирөө кокусунан өлүп калса эч ким жооп бербейт.
Буга канча мамлекет катышат экен? 10дон ашык. Бизде септебегенде Өзбекстан өзү, Тажикстан, Түркменистан, Казакстан, Корея, Япония, Монголия, Кытай, Аравия, Пакистан, Иран, Ирак, Индия. Дагы бир тобу бар, эсте албай жатпаймынбы? А Россияданчы? Баса буга Россияда кирет. Ар биринен бирден, экиден келгенде эле 20га чукулдап барып калат. Ошолордун ичинен иргелеп олтуруп 3 адам гана чыгыш керек. Анан 2-чи, 3-чү орун үчүн ат салышат. Кыйындардын кыйыны гана 1-чи байгеге татыктуу болот. Албетте ал жерге жөнөкөй спортсмендер бара бербейт. Спорттун бардык түрүн эң жакшы өздөштүргөн, сага окшогон спортсмендер катышат. Бирок ойлобо мен кыйынмын деп. Ал жакта сенден 3 эсе, 4 эсе ашып кеткен кыйындар бар. Анын дагы бир өзгөчөлүгү салмак боюнча категорияларга бөлүнбөйт. Мисалы, сен азыр 72 килограммсыңбы? Сага каршы 100 килограммдагы дөөк иши чыгып калышы мүмкүн. Андайлардын колуна илинсең, колуңду чарт эттирип гана сындырып коёт. Дагы каршылык көрсөтсөң, катуу эле кысып коёт. Бүттү, кабыргаларың баары сынып кетет. Дагы эле каршылык көрсөтө берсең, өлтүрүп коюшу да мүмкүн. Тасиро Кога деген японец киши бар. Салмагы 97 килограмм. Бою 2 метрден жогору. Анын кошумчаты Чёрная пантера же Непобедимый. Ал дагы ушул беттешүүгө келет экен. Аны эч ким утуп көргөн эмес. Ал аябай каардуу, заардуу жырткыч, даана эле пантера. Сен аны көрбөсөң да, укпасаң да керек. Мен чет өлкөлөргө багында спортсмендер менен көп чыккам. Ал жини келгендерди эч аябайт. Андан сырткары дагы бир Кытай жигитинин атын утуп атпаймынбы? Мышыктан да шамдагай. Деги эле муштун тийгизбейт. Сен бир чаап кеткенче ал 2-3 чапканга үлгүрөт. Эскертпекчи нерсе, анын колунун кыры тим эле бычактын биздиндей катуу. Таамай чапкан жерин шылып түшөт. Эми алардын баарын шашпай айтып, ар бирөөнүн техникасын көргөзүп берем. Булардын данныйлардын баарын каяктан билесиңер? Менде алардын өмүр баяндары жазылган китепче, беттешүүлөргө катышкан видеокассеталары бар. Мен аларды көптөн бери эле чет мамлекеттерден сатып алып, өзүмө чогултуп жүрөм. Кимдин ким экенин ошолордон көрсөң болот. Ким билет, балким аларын келбей да калышы, башкаларын жиберип коюшу да мүмкүн. Мен булардын баарын сени коркутуш үчүн эмес, өтө сак болсун деп эскертүү иретинде айтып жатам. Алардын өмүр баяндары видеокассеталары каякта? Өзүмдө, үйдө. Анда ошону мага бербейсиңерби? Үйдөн кылат карап чыгып, эртең же бүрсүгүн алып келип берейин. Жоготпойсуңбу? Эмнеге жоготмок элем? Мага ишенсеңер бергиле. Ишенбесеңер, болуптур, жүрү кеттик. Калганын дагы шашпай сүйлөшөбүз. Кыскасы, чакыруу билетине сенин фамилияңды жазам. Азырынча кое отургула. 2 күндөн кийин жообун берем. Алмаз китепчелерди, видеокассеталарды алган соң спорт залга кайтып келди. Ал жакта төртөө өздөрүнчө машыгып жатышкан эле. Эмнеге чакырыптыр? Ташкентте болчу бой без правилге катышып бер дейт. Чын элеби? Баары күтүлбөгөн жерден бир ооздон суроо берише, бир жерге топтолуша, буга кызыга кетишти. Ооба, беттешүү 3 айдан кийин Ташкентте өткөрүлөт экен. Ага 10дон ашык мамлекеттен келет окшойт сыягы. В основном Орто Азия өлкөлөрүнөн. Балким Раббил, сен барып жүрбү буга? Биринчиден кунг-фу каратени аябай жакшы өздөштүргөнсүң го? Жок, өзүң эле бар. Анткени сен мага караганда 3 жылдан бери такай машыгып жүрөсүң. Азырынча реакцияң да жакшы. Сага көп машыгууну деле талап кылбайт. Биз да көмөктөшөбүз. Андан көрө тиги атактуу адамдардын мушташуу техникаларын көрөлчү кассетадагы. Балким алардыкын биз да бат эле өздөштүрүп алабыз. Же алардын мушташуу өзгөчөлүктөрүнө каршы бир нерсе ойлоп табарбыз. Алар үйгө келишери менен өздөрүнчө 2-чи кабатка олтуруп алышып, түндүн бир окумуна чейин видеокассеталардын баарын көрүп чыгышты. Көрүп бүтүшкөн соң өздөрүнчө чогулуп алып, талкуу кала башташты. Кана, кандай деп ойлойсуңар? Алардын техникаларын өздөштүрө алабызбы? Менимче өздөштүрсө болчудай. Биздикинен анча мынча эле айырмачылыктары бар экен. Эми Алмаз, сага ишеним көрсөтүп аткандан кийин катуу даярдыктан өтүшүң керек. Спорт зал машыгы үчүн жетишсиз. Таза абага, природага чыгып тоо арасында машыгабыз. Сени машыктырышыбыз керек. 2 күн өткөндөн кийин алиги видеокассеталарды башка кассетага көчүрүп алып, ээсине алып барып тапшырды да макулдугун берди. Анан атайын машыгууларды өткөрө баштады. Биздин жардамыбыздын кереги барбы деген спорт комитетинин кишилерине азырынча зарылчылыгы жок деп койду. А дегенде жумасына 3 жолу, анан 4, бара-бара 5,
акыркы жумаларда күн сайын машыгууга өтүштү. Бир күнү спорт залда машыгышса, эки күн таза абага, тоого чыгып, ошол жакта машыгуудан өтүп атышты. Төртөө тең өздөрү да машыгышып, аны менен катар Алмазды да эки эсе көбүрөөк катуу кыйнап машыктырышып, чыгыштын жаңы мушташуу ыкмаларын өздөштүрүүгө аракет кылып көрүштү. Кечинде эл шери менен видикти коюшуп, кандуу спорттогу мушташып аткандардын ыкмаларын кагазга түшүрүшүп, эртеси күнү ошону кайталап, дал эле өзүндөй көнүгүүлөрдү жасап жүрүштү. Арадан бир тоо убакыт өткөн соң Раббил баардыгын отургузуп өзүнүн кеңешин айтты. Бул болбойт экен. Биз кандуу ордодогу көнүгүүлөр менен эле чектелип атабыз. Чыгыш элинин бизге үйрөткөн мушташуу ыкмаларын өздөштүрмөк тургай, биз үчүн ал эбакыт эле бышып жетилген. Биз эми башкача жаңы нерселерди өздөштүргөнүбүз зарыл. Видик аркылуу жасаган көнүгүүлөрүбүз бизге жетишсиз. Ал үчүн чыныгы, аябай тажрыйбалуу дасыккан машыктыргыч керек. Мен аны билем. Ал кайыкта. Ал киши азыр Ашхабадта жашайт. Улуту китаец, аты Мейли. Ал үй бүлөсү менен калада жашап, жаш балдарды чыгыш элинин мушташуу ыкмаларын үйрөтүп, машыктырып жатканына бир топ жыл болуп калды. Мурун Кытай жакта жашаса керек сыягы. Аялы уйгур экен. Анын жээ жердиги ошол Ашхабад жактан болсо керек. Аял аркылуу көчүп келиштир ошол жака. Силер каршы болбосоңор ошонун жаңы техникаларын үйрөнүшүбүз керек. Ал макул болбогойсочу. Акчага долларга 2 айга жалдайбыз. Өзүбүздүн кызыкчылыгыбыз үчүн акчаны аямак белек. Буга кандай дейсиңер? Макул болсо болду го. Аны мен макул кылып өзүм алып келем. Бул милдетти мага койгула. Мен аны менен бир жолу тажрыйба алмашып мушташып көргөм. 60-тан өткөн чал болсо дагы өтө кыйын согушат. Көрөсүңөр го аны келгенде. Ал кайсыл тилде сүйлөйт экен? Ой, ал чыгыш элинин көп тилинде сүйлөй алат. Керек болсо өзбекче, кыргызча, уйгурча да сайрап берет. Буга макулсуңарбы? Бардыгы макулдугун билдиришти. Анын эртеси күнү эле Раббил Ашхабадка жөнөп кетти. Ал кеткен соң беркилер өздөрүнчө машыгууларын уланта беришти. Тияк жака кеткени Раббил дээрлик бир жумадан ашык кармалды. Ага эмне болду дешип төртөө өзүнчө тынчы кете баштаганда, жума күнү кечке маал ак сакал, ак чач, бүжүрөйгөн чалды ээрчитип жетип келди. Төртөө тең аны башкача элестетип атышкан. Анын кейпин көргөндө аргасыздан күлүп жиберишти. Бирок анын көзүндө от жанып, караган кишисин жалтанта атып карайт экен. Бир күн эс алган соң экинчи күнү талаага чыгышты. Алиги аксакал бүжүрөгөн чал бешөөнү бири бири менен мушташтырып көрдү. Алардын ар бир кыймылын кылдат карап чыккан соң өзүнүн ой пикирин айтты. Жаман эмес. Силерден бир нерсе чыгарса болот экен. Эң башкысы силерде чувство, сезим бар экени билинип турат. Бирок баары бир кемчиликтериңер бир той эле экен. Кан эми, мени менен мушташып көргүлөчү. Ал үстүндө жамынып турган халатын чечип, Раббилге карматты. Анан Алмаз менен Альбертти өзүнө чакырды. Ушул илмийген чалдын колунан эмне келмек эле деп теңсинбей турушкан экөө биринчи эле мушташканда эки жака учуп түшүшүп, кайра аткан октой оордуларынан атып турушту. Карт бүркүттүн оңой жоо эмес экенин ошондо сезишти. Анын ар бир кыймылы аябай ыкчам, көздү жумуп ачканча чаап кеткенге үлгүрүп жаткан абышкадан сестенип, сактанып калышты. Эми экөө эки жактан жабылып кол салыша, чындап согуша башташты. Экөөнө чал жемин жедирген жок. 15 мүнөттөй согушкан соң урушту токтотуп туруп, аларга Эрбол менен Хамитти кошту. Кан эми, төртөөлөп кол салып көргүлөчү. Билектерин түрүнө төртөө төрт жактан жабыла чабуулга түштү. Курчоодон кадимки эле алгыр бүркүттөй секирип чыгып кетип атканына таң калып атышты. Бешөө жарым сааттай мушташкан соң алиги чал токтоткула деп белги берди. Болду. Азырынча жетишет. Азамат экенсиңер. Силердей кыйын мушташкан жигиттерге биринчи кезигип атам. Чындыгында силерден бир нерсе чыкчуда экен. Түштөнүү маалында Алмаз тигилерге башын чайкады. Да, кандуу ордодо машыгып үйрөнгөнүбүз буга салыштырмалуу чехне эле болуп калат турбай. Бул чыныгы чыгыштын карт бүркүт экен да. Ошонун эртеси эле Мейли тигилерди талаага алып чыгып, алгачкы көнүгүүлөрдү жасата баштады. Узун, жоондугу билектей болгон аралыгын 50 сантиметрдей кылып, 20га жакын таякчаларды узунунан тизип сайды да тигилерге кайрылды. Кана, силердин шамдагай экениңерди билейин. Могул таякчалардан бутуңардын учу менен жүгүрүп,
аягына чейин өтүп бергилечи. Төртөө бири-бирин карап калышты. Анан Алмаз ордунан атып турду да бийиктиги 1 метр болуп чыгып турган таякчага жеңил гана секирип чыкты. Анан ыкчамдык менен өтө аяр анын үстү менен чуркап жөнөдү. 5-6 кадам аттагандан кийин буту тайып жерге секирип түштү. Намысына келе кайра секирип чыкты да андан ары жүгүрүп жөнөдү. Дагы 7-8 кадам аттагандан кийин тең салмакта жүгүрө албай жерге кулап кетти. Аны көргөн беркилер күлүп калышты. Кана, эми кимиңер? Андан кийин Раббил алда чуркап аратып тең салмагын кармай албай улам тайып кулап кетип атты. Бул таякчалардан бардыгы чуркап өтүүгө аракет кылып көрүштү, бирок аягына жете алышкан жок. Мейли бардыгын чогултуп келди да, карап тургула деп өзү мышыктай гана жеңил секирип чыгып, жөнөкөй эле жерде чуркап араткансып, өтө тездик менен чуркап жөнөдү. Аралыгы 17 метрлик таякчалардан 4 секунд аралыгында чуркап өттү да, ошол эле жолу менен кайра чуркап келди. Муну Линфу өткөлү деп коёт. Силер адегенде ушул өткөлдөн өтүшүңөр керек. Эгер өтүп кете алсаңар, ишимди андан ары улантам. Өтмөйүнчө ушуну гана машыктыра берем. Ал адегенде кантип секирип чыгып, өзүн тең салмакта кармап басуунун жолун көргөзүп, үйрөтө баштады. Уараланышканы менен ал 3 күндү гана талап кылды. 3 күндүн ичинде тигилер өздөштүрүп кетишти. Окутуучусу кандай чуркаса, тигилер да ошондой ылдамдык менен чуркап калышты. Азаматсыңар. Дээрлик көп нерсеге даяр экенсиңер. Силер менен жеңил иштерсе болот экен. Эми экинчи көнүгү. Мол жип менен байланган дарыбызды 2 метр бийиктикке байлайм. Белиңерге 30 килограммдык мол таштарды байлап коем. Анан бутуңар менен дарыбызды сындыра, быркырата тебишиңер керек. Адегенде бул көнүгү тигилерге жеңил-желпидей эле көрүнүп аткан. Белине таштар байланганда ага жетүү бир топ эле оор болуп калды. Ушуну өздөштүрсөңөр, үчүнчү көнүгү көтөбүз. Алар канчалык чымырканып буттары менен секирсе да жетпей атышты. Өжөрлөнүп отуруп буга биринчи болуп Алмаз жетти. Акыры дарыбызды быркырата тепти. Муну акырында болтуруп беркилер да өздөштүрүштү. Анан тигилердин белиндеги таштарын алды дагы дарыбызды 2,5 метр бийиктикке байлады. Кана эми, кана, эми тээп көргүлөчү. Белдеринде оор жүк жок болгондуктан тим эле өздөрүн жеп жеңил сезип, өйдө көздөй учуп калышты. 2,5 метр бийиктиктеги дарыбызды жеңил гана быркырата тээп жатышты. Мунун сыры ушунда. Адегенде жерге резинканын бир учун байлап туруп, анын экинчи учун белиңерге ороп, анан өйдө көздөй секирттирет. Силер бул ыкмадан эбак эле өтүп турсуңар. Ошондуктан башкача жолун колдондум. Эми кийинки көнүгүлөргө кеттик. Ал ошентип олтуруп, улам жаңы көнүгүлөрдү жасатып атты. Ар бир көнүгүлөрдү өздөштүргөн сайын акырындап татаалданып, оорлоп, кыйындап баратты. Аягына чейин чыдай аласыңарбы? Буларга силердин организмиңер туруштук бере алабы билбейм. Биз туруштук бере алабыз, чыдайбыз. Баары бир ооздон дароо бирдей жооп беришти. Андай болсо күбү менен келип дубалдын бетинен чуркап кеткенди үйрөтөм. Карап тургула. Ал ары жактан дубалдын бети менен 5-6 метрдей чуркап барып кайра жерге түшүп кетти. Катуу күбү менен келсеңер мындан да алыс чуркаса болот. Эң башкысы инерция. Тең салмактуулукту башкара билиш керек. 3 жуманын ичинде алар 32 көнүгүүлөрдү өздөштүрүштү. Мен силерге эң татаал көнүгүүлөрдү үйрөтүп, жөнөкөйлөрүнө токтолгон жокмун. Азаматсыңар. Алга карай жылыш бар. Эми эртеңден баштап мушташуунун ыкмаларын өтөбүз. Эртеси талаага чыгышканда тигилерге жат болгон, өмүрү көрүшпөгөн чыгыш элдеринин мушташуу ыкмаларын көрүп, баары тең таң калып калышты. Адегенде коргонуу ыкмаларын көрсөтүп берди. Андан соң чабуулга каршы контр чабуулдун ыкмаларына өтүштү. Акыр аягында гана чабуулга өтүүнүн жолдорун үйрөттү. Булардын баарын өздөштүрүү 2,5 айды гана талап кылды. Кечкисин чогултурушканда Мейли өзүнүн чын сырын айтты. Мен канча жылдан бери машыктыруучу, окутуучу болуп келе жатам. Бирок ушунчалык кыска аралыктын ичинде өздөштүргөн аябай туруктуу, жөндөмдүү жигиттерди биринчи жолу кездештирип атам. Мен көрсөтүп берген көнүгүүлөрдү үйрөнүш үчүн кеминде эле 3 жылды талап кылат. Албетте, силер мурун эле даяр турбайсыңарбы? Аябай кыйналат го, чыдай алышпайт го деп шек санадым эле. Андай болгон жок. Буга адам эркинин күчтүүлүгү, чыдамкайлыгы, өжөрлүгү талап кылынат. Болуптур, мунун баарын өздөштүрдүңөр дейин. Мунун эми кимге кереги бар?
силерге мунун керек эмне? Же ички иштер бөлүмүндө иштебесиңер? Акыры алар көптөн бери жашырып келе жаткан жашыруун сырларын ачып, Ташкентте боло турган мамлекеттер аралык эрежесиз мушташуу боюнча беттешүү болорун, ага алмаздын катыша тургандыгын айтып беришти. Кечки саат 10:00 спорт комитетинен алмаз алып келген Алиги кандуу спорт тууралуу кассетаны ага коюп беришти. 4 кассетаны тең көрүп бүткөн соң, Мейли бир аз ойлонуп турду да, Алиги япон жигити Тасиро Минамото, Чёрная пантера же Непобедимый жөнүндө айтып берди. Уагында алда мен окуучум болгон. Чындыгында аны чыныгы пантера деп айтса болот. Жашырган менен болобу? Жакшы согушат. Силердей болуп бардык нерсени бат эле өздөштүрүп алчу. Аны менен мен көп сыймыктанчумун. Өзү менен эрегишкен далай мен кыйынмын дегендерди жеңди. Улам атактан калып, элдин көзүнө көрүнө баштаган сайын өтө эле кутуруп кетти. Беттешүүдө өзү менен катуу каршылашкандарын ачуусу келсе өлтүрүп да таштачу. Бара-бара Чёрная пантера, анан Непобедимый деген наамды алды. Беттешүү мезгилдеринде калыстарга да кол тийди. Эч ким сага кол кайра алышчу эмес. Денесине байыркы чыгыш ыкмасы менен катуу орой массаж кылуунун да жолун көргөзүп берген. Ошол массаждын негизинде анын денеси тим эле таштай катуу. Аны муштасаңар дөңгөчтү муштагандай болосуңар. Эң башкысы ал дээги эле соккуну тоготуп койбойт. Колуңарды ооруткандан башка пайда таппайсыңар. Аны өзүм менен ээриштип көп жерлерде болдум. Экөөбүз көптөгөн атак даңкка да татыктуу болдук. Бара-бара ал атак даңкты да көтөрө албай калды. Беттешүү мезгилинде анын колунан курман болгондор көбөйүп кетти. Ошонун азабынан жакшы санаалаштардан да четтей баштадык. Мени менен убагында чыгыш элине мушташуу ыкмаларын чогуу үйрөнүп бүтүшүп, кийин машыктыруучу, окутуучу болуп иштеп аткандар мага далларын салып калышты. Мен дагы оңтойсуз абалда жүрдүм. Бир күнү аны өзүмө чакырып алып, өтө эле таш боору болуп баратасың. Мындайыңды токтотпосоң, элдин баарынан бөлүнүп калабыз. Беттешүү мезгилинде атаандаштарыңды өлтүргөнүңдү токтот, дедим. Ал болсо дароо эле кимди өлтүрөм, кимди аман коем өзүм билем, деп мага да атырылып кое берсе болобу? Канчалаган гана адамдарды машыктырып, өзүмдөй кылып үйрөтүп чыктым. Бирок бир да бирөө менин сөзүмдү эки кылчу эмес. Мага каршы орой сүйлөгөн бул биринчи адамым болду. Бир жолку кандуу беттешүүдөн кийин экөөбүз катуу чатакташа кеттик. Анткени ал менин айтканымды укпай, атаандашын өлтүрө согуп таштаган. Бери жактагы бөлмөдө эч ким жок болчу. Экөөбүз айтыша кеттик. Мындай карасам, ал мага да кол көтөрчү түрү бар. Түз эле бөлмөнүн ичинен экөөбүз чарпыша кеттик. Бул кейпи менен ал мени да өлтүрчү кейиптенип калыптыр. Дагы бир секретти силерге айта кетейин. Кандай гана машыктыруучу болбосун, бүт ыкмалардын баарын үйрөтсө да, эң күчтүү өзгөчө ыкманы өзүнө эч кимге билгизбей сактап калат. Мени үйрөткөн ыкмалардын баарын ал билчү. Аны колдонуу пайдасыз. Ошондуктан өзүмдүн жашыруун эч кимге колдонбой жүргөн ыкмам менен аны талуу жерине чаап салдым. Оозунан кан кетип, эсин жоготуп жатып калды. Аны тез жардам менен алып кетти. Бул окуя Индияда болгон эле. Аны таштадым да самолет колтуруп жүрө бердим өзүм мекениме. Менин угушумча анын боору эзилип, бир жак бөйрөгү иштебей калыптыр. Ошол боюнча ал бир жылдай эч бир беттешүүгө чыккан жок. Кийин кайрадан чыга баштады. Мурункусундай эле Чёрная пантера, Непобедимый деген атка конуп, өчөгүшүп калгандарын мертинтип коюп жүрөт. Азыркыга чейин аны эч ким жеңе элек. Эгер аны менен бетме бет чыга турган болсоң алмаз, сен да мертинип калышың мүмкүн. Ошондуктан мен сага аны жеңе турган, өзүмө сактап жүргөн өзгөчө ыкманы үйрөтөм. Анткени мен силерге түбөлүктүү эмес, убактылуу гана жалданма машыктыруучумун. Мөөнөтүм бүткөндө силер менен коштошуп сыйгана кете берем. Анын мен билгенден бир гана жаралуу талуу жери бар. Ал жер бөйрөк менен боор. Ал жерге тынбай кол менен да, бут менен да сокку бере бериш керек. Акыры алсырап, көзү канталай баштайт. Денесинин башка жерлерине бир эмес миң муштасаң да тоготуп койбойт. Эсиңде болсун, анын негизги точкасы, талуу жери ошол жер. Аны жалгыз сен гана жеңе аласың. Эртеңден баштап сага көптөн бери деги эле эч кимге үйрөтпөгөн, өзүмө сактап жүргөн ыкманы көргөзөм. Бул өзгөчө анан кандуу ыкма. Бул ыкманы
кимге колдонсоң да ал адам соо калбайт. Бирок мен эскерте кетчү нерсем бул ыкманы сен эч бир адамга, эч кимге колдонбошуң керек. Таптакыр айлан кетип, өлүм алдында жатканда эң акыркы мүмкүнчүлүгүңдө гана колдонушуң зарыл. Биринчи сөз бер. Сөз берем. Өлүп жатканда гана пайдаланбасам муну эч кимге колдонбойм жана көрсөтпөйм. Зуцунунун чагылгандуу оту. Эртеси экөө ийин талаага чыгып алышып, өзгөчө коркунучтуу татаал ыкма менен машыга башташты. Бул өзгөчө коркунучтуу болгон аскергенсип, үйрөнүүгө, өздөштүрүүгө аябай татаалды экен. Алмаз үчүн 3 айга жакын машыгуудагы үйрөнгөн 64 ыкма бир тең, бул бир тең болду. Канчалык көк беттенип аракеттенсе дагы өздөштүрүү өтө кыйынга турду. Муну деген Зуцунунун чагылгандуу оту деп коёт. Мындай ыкма эч жерде, дүйнө жүзү боюнча да программага киргизилген эмес. Муну эң кыйынмын дегендердин 5%'ü гана билет. Бул катуу тыюу салынган жашыруун ыкма. Мурас катары бир гана кишиге үйрөтүлүп, ошого өтүүгө тийиш. Бул мурасты эч кимге үйрөтө да, ылайыктуу эч кимди таба да элек болчумун. Менин бактыма сен жолуктуң. Мунун тарыхы да өзүнчө чоң. Шашпай кийин айтып берем. Азыр убакыттар. Ал жөнүндө тек гана кыскача түшүндүрүп коёюн. 13-чү кылымда Улуу Кытай элинде Зуцуно деген чыгыш элинин мушташуу ыкмаларын ойлоп тапкан машыктыруучу болгон. Азыркы силер үйрөнүп мушташып аткан ыкмалар дээрлик көпчүлүгү ошондон калган мурастар. Алар колдон колго өтүп, биринен бири үйрөнүп азыркыга чейин келди. Зуцунонун өзүнүн ишенимдүү 30 адамы болгон. Алар баардыгы тең аябай чыдамкай, кайраттуу, эч нерседен кайра тартпаган, тайманбаган жигиттер болчу. Булар эч кимге көрүнбөй жашыруун бийик дубалдуу короонун ичинде машыгышчу. Муну жергиликтүү бийлик билип калып, бизге каршы заговор даярдалып жатат деп ойлоп, түн ичинде уктап жатышканда капысынан солдаттар менен келип басып алып, баарын туткунга алышкан. Кыйнап сурак алып, каршы сүйлөгөндөрүн өлтүрө беришкен. Акырында өлүп олтуруп, 30'dun 20'sı калган. Заговордун уюштуруучусу, жетекчиси ким деп сураганда, эч кимиси эч нерсе айткан эмес. Баардыгын тең алып барып, бийиктиги 10 метрдей келген зынданга салышкан. Зуцуно бул ыкманы ошол зындандан өздөштүрүп башкаларга да үйрөткөн. Зынданды кайтарып турган солдаттар аларды 10 метрлик бийик шаты жок болгондуктан ал жерден көтөрүлүп чыга албайт деп ойлошкон. Алар анын да жолун табышты. Белиндеги кара чүпүрөктөрүн бири-бирине улап, катуу бекем кылып байлаштырып, бир жак учуна 10 килограммдык таш байлап, үстүнкү оозундагы торго ыргытышкан. Ал темир торго орола түшкөндө Зуцуно акырын барып тартынып өйдө чыккан. Ошол маалда ылдый жактагыларды карайын деп эңкейип келаткан солдатты чап кармап муунту өлтүрүп, анан сыртка чыккан. Түн ичинде алар казармадагы солдаттар менен эч курал жок согушуп, калгандары өлүп, жетөө качып чыгышкан. Анткени жетөөнүн бешөө бул ыкманы аябай жакшы өздөштүргөн болчу. Эч куралдары жок эле куралчан солдаттарды кол менен гана өлтүрүп жүрүп олтурушкан. Кийин бул ыкма өтө коркунучтуу, мындайча айтканда өлүм соккусу болгондуктан аны чагылгандуу от деп атап коюшкан. Бара-бара чагылгандуу от өчүп, Зуцунонун чагылгандуу оту аталып кеткен. Бул жөнүндө кыскача баян ушул. Айтып олтурса өзүнчө чоң тарых. Кыскасы силерге үйрөткөн ар бир 64 ыкманын өзүнчө аталыштары бар. Өзгөчө коркунучтуу сокку болгондуктан Зуцуно эч кимге үйрөткөн эмес. Кийин өлүп бара жатканда гана мурас катары өзүнүн эң жакшы көргөн окуучусуна үйрөтүп кеткен. Өлөөр алдында тигинден бир кишиден башка эч кимге үйрөтпөйм, эч кимге колдонбойм деп сөз алган. Мына. Ошондон азыркыга чейин мурас катары бирөөнүн экинчисине өтүп келатат. Мен ушул убакка чейин канчалаган кишилерди машыктырдым. Бирок өзүмө жаккан, ишенимдүү кишилерди таба элек болчумун. Бул мурасты эч кимге үйрөтпөй өзүм менен кошо ала кетемби деп ойлоп жүрдүм. Бирок баары бир бирөөнө сөзсүз үйрөтүшүм керек болчу. Мурас сөзсүз кийинки муунга өтүшү зарыл. Мына. Төрүмдөн көрүм жакын турат. Ким билет, качан тиги дүйнөгө кете берермди. Ошондуктан сага сөзсүз үйрөтүшүм керек.
Sen dagы мага сөз бер. Бир кишиден башкага үйрөтпөйм деп. Сөз берем. Бул мурасты бир гана кишиге үйрөтөм. Болуп тур. Ишенем. Эми көрөсүң мунун өзгөчөлүгүн. Татаалдыгын, анан коркунучтуулугун. Кан эмесе, андай болсо баштадык. Экөө ээн талага чыгып алып катуу машыга башташты. Алмаз өмүрүндө машыгуу учурунда мынчалык кыйналган эмес. Акырындап өздөштүрүп олтуруп, эки жумада араң соңуна чыкты. Бул мезгилде Ташкенттеги беттешүүгө 3 гана күн калган эле. Мейли өзүнүн болгон тажрыйбаларын тигилерге өткөрүп берген соң, эртеси эле жылуу коштошуп, өз жерине кете берди. Келишим боюнча гана сүйлөшкөн акчаны алды да, артык баш башкаларын алган жок. Машине менен жеткирели десе да болбой койду. Автобус менен кетти. Тигилерден ыраазычылык алмак турсун, тескерисинче кайра-кайра аябай ыраазычылыгын билдире жигиттердин кайраттуулугуна, аларга өзүнүн ыкмаларын үйрөткөнүнө ыраазы болуп кетти. Чёрная пантера. Алмаз өзүнүн тобу менен Ташкентке келишкенде, аларды атайын кишилер тосуп алышты. Алар ошол беттешүүнүн уюштуруучулары, спонсорлорунун атайын кишилер экен. Булар үчүн өзүнчө калаанын чет жакасынан эң акыркы стилде салынган жаңы мейманкана алдын ала даярдалып коюлуптур. Алмазга телехранитель катары келишкен Раббилдин адамдары мейманкананын биринчи кабатынан анын кожоюну менен акчаны ашыгыраак төлөп, эптеп сүйлөшүп олтурушуп бир бөлмө алышты. Анткени бул мейманкана жалаң сырттан келген коноктор үчүн алдын ала даярдалыптыр. Чоочун, артык баш адамдар кабыл алынбайт болчу. Спорт комитетинин кишилери менен Алмаз 3-чү кабаттагы 25-чү бөлмөдөн орун алды. Дароо эле сотовый телефон аркылуу бири-бири менен байланышышты. Өз ара чатакташа кетпеш үчүн алыс жактан келгендер 5-чү кабатка, жакыныраактары 4-чү, ал эми СНГ-нын ичиндеги мамлекеттер 3-чү кабатка бөлүштүрүлүптүр. Кайсыл жактан канча киши келгенин Алмаса дегенде билген жок. Акырындап 5-6 болуп кишилердин келип атышканын адегенде көрүп турду. Беттешүүгө алардын кимиси катышат билбей, бирок божомолдоп атты. 5 күндүн ичинде улам келип олтурушуп, баары чогулуп бүтүштү. Анан эле капысынан Чёрная пантера келди деп дүрбөп калышканын да көрдү. Бирок анын өзү кандай экенин көрө албай койду. Ошол күнү кечинде келген меймандардын урматына мейманкананын ресторанында атайын концерт, анан дискотека уюштурулду. Ар бир мамлекеттен келген меймандар өз-өзүнчө атайын даярдалган, жасалгаланган столдордо олтурушту. Ар бир столдо ортодо бажырайып мамлекеттин аттары жазылуу эле. Алмаз баарына акырын, шашпай көз кыры менен сыдыра карап, ар бирин байкап атты. Баардык эле менменсинген, далдайган кишилер экен. Кээ бирлери сакал коюп беришип, чачтарын арттарына өрүп алышыптыр. Алмаздын жанында олтурушкан Кыргызстандык спорт комитетинин кишилери Алмаздын көз карашынан бир нерсени баамдашкандай көңүлүн көтөрүүгө аракеттенип атышты. Духуңду чүрүп Алмаз. Булар далдайганы менен даамы жок немелер. Кең далуу, жоон моюнду, төрт бурчтуу тумбучка болушканы менен мушташка келишкенде анчагы жок. Алардын сөзүнө Алмаз бырс эте күлүп жиберди. Менин эч кандай духум түшкөн жок. Алиги Тасиро Минамотону Чёрная пантераны издеп атам. Ал кандай эме болду экен? Ал тегил жерде ортодо көз айнек тагынып олтурган жигит. Алмаз баш болуп баары тең аны карап калышты. Ал муну сезгендей акырын уурдунан копшолуп койду да стакандагы суусундукту алып акырын ууртап ичип кирди. Кызык, күндүз болсо да бир жөн эле. Эмне үчүн кара көз айнек тагынып олтурат? Же өзүн көрсөткүсү келип атабы? Андай деле эмес. Кара көз айнек тагынганда анын көз карашы эч кимге билинбейт. Балким мага ылайыктуулар бар бекенби деп акырын көз кыры менен карап сынап олтургандыр. Бай. Чын эле аябай далдайган киши экен. Айткандай пантерадай эле бар экен. Бул кейпи менен колуна тийген кишилерди төрт бүктөп коет го. Ооба, ал жеткен ырайымсыз киши деп атышпайбы? Ачуусу келгенде жинине тийгендерди өлтүрүп коет дейт. Ал эчтеке эмес. Тигил жердеги кишини карасаң, тим эле дөө. Канакей,
тетигил жерде турат. Кайсыл мамлекет болду экен? Столдун ортосундагы нокуч көрүнбөйт экен. Эмейли, беттешүү мезгилинде анын ким экенин билебиз. Сыягы араб же Пакистан тараптан келген го, кара торлугуна караганда. Бах чиркин. Ушундайда кожомкул же самак же кабалар болсо эмне? Баарын тең төрттүктөп коюшат эле. Биздин бул алмасыбыз деле алардай карылуу болбосо да мушташуу жагынан эч кимге жемин жедирбейт. Утпасак да разы элек. Эптеп бир жерибизди тигиндей алыптардын алдына мертинтип албай аман эсен кетсек болду. Коянтып сүйлөбөгүлө. Алмас булардын сөздөрүнө бир аз тырчы түштү. Мен бул жака жөн эле көрөйүн же катышайын деп келген жокмун. Кандай болсо да сөзсүз жеңейин, кыргыздардын, Кыргызстандын наамын булгабайын деп келдим. Кандай болсо да жеңдирбөөгө аракет кылыш керек. Ылайым айтканың келсин. Манас атанын арбагы колдосун. Амин. Олтургандар бата да кылып жиберишти. Столдо олтургандарды жаш, кара каш, кара көз, чачтарын узун кылып кое беришкен өзбек кыздары тейлеп, улан бирин тургузуп бийге чакырып жатышты. Чёрная пантеранын жанына бир кыз барды эле ал колун көтөрө башын чайкай макул болбой койду. Алмас капысынан өздөрүнүн анча алыс эмес жерде олтурушкан. Эртеден бери өзүн жабыла карашып, бир нерселерди сүйлөшүп атышкан кишилерди көрө койду. Эмнегедир алардын өңдөрү жылуу учурап туруп алды. Буларды кайдан көрдүм эле деп эстей албай койду. Анан акырын столдун ортосундагы жазууга көз жүгүрттү. Анда бажырайып Тажикстан деген жазуу турган эле. Алмас бир селт эте денеси чымырап кетти. Ошолор. Ооба, точно ошолор. Бул столдо олтургандар баары тең Янгустун кишилери. Баса айтмакчы, беттешүүгө кимиси катышат болду экен? Ортодо улам-улам алмасты карап коюп, далдайган бир киши олтурган болчу. Анын көз карашынан шашпа, колума бир тиерсиң дегендей белги бар эле. Бир кезде экөөнүн көздөрү бири-бирине чагылыша түштү эле, ал киши ордунан копшоло, чөнтөгүнөн тамекисин алып, шашпай күйгүзүп, түтүнүн асмандата буркурата үйлөп, алмазды мыскылдай карап турду. Баса айтмакчы, Янгус өзү келди болду экен? Ооба, сөзсүз келет. Өзү да чыгыштын мушташ укмаларын жакшы билчү эмес беле? Мындайдан кантип кургалсын? Андан көрө мага кедергисин тийгизбесе болду. Тоскоолдук кылбаса болду. Алмас ушуларды ойлой, өзүнчө жүрөк заада болуп атты. Алгачкы беттешүү. Арадан 2 күн өткөндөн кийин эрежесиз мушташуунун алгачкы беттешүүсү башталды. Бул беттешүүгө баш аягы болуп 24 киши катышты. Ким менен ким беттешет, кайсыл мамлекет экенин тизмелерин жазып илип коюптур. Тизмеде Алмаз 7-чи болуп монгол жигити менен чыгат экен. Анын кандай экенин көргөн эмес, бирок көргүсү келип кызыгып атты. Бул оюн Ташкенттин борборунда, циркинде көрсөтүлмөй болду. Билеттин кымбатына карабай, көрүүчүлөр аябай көп топтолушту. Кечки саат 7:00'de ачылуу аземи болуп, ырчы бийчи кыздар адегенде оюн көрсөтүп беришти. Андан соң 10 мүнөттөй жимжирт боло, биринчи тизмедегилер беттешүүгө, ортого чыгышты. Ызычуу түшүшүп, ышкырган көрүүчүлөр аларды тосуп алышты. Алгачкы беттешүүгө Корея менен Тажикстан чыкты. Алмаз алиги ресторанда олтурганда өзүн мыскылдуу карап турган далдайган тажик жигиттин ар бир кыймыл аракетин кунт коюп карап турду. Анын ар бир мушташ укмаларына көз жүгүртүп отуруп, дароо эле бул Янгустун окуучусу экенин түшүндү. Мунун мушташуу техникалары чектелүү гана. Демек муну менен эсептешсе болот, деп Алмаз ичинен ойлоп койду. Алгачкы экөөнүн мушташы жарым саатка созулду. Алиги тажик жигит өзүнүн каршылашын тургузбай, алдына басып алып бетке, башка көзгө ургулап, аябай жанчып атты. Алдындагысы бети башы канга боёло, кызыл ала болуп таптакыр кыймылсыз жатып калганда гана ордунан туруп келатып, дагы бир жолу барскандай болгон муштуму менен бет талаштыра, күчүнүн бардыгынча 2-3 жолу шилтеп калды да өзүнө ыраазы болуп, эки колун көтөрүп көрүүчүлөргө бурулду. Анан жерде кыймылсыз жаткан каршылашын таптак мойнуна көтөрүп алып, көрүүчүлөргө мактана ары бери баса баштады. Алмас олтурган жака жакын келип, сен да ушундай болосуң дегендей көтөрүп турганын ары жака алып барып ыргытып койду.
Уламдан улам эки-экиден чыгып мушташып, оюн күчөп, көрүүчүлөрдүн бүйүрү кызып, ызычуу толкуну күчөдү. Алдыңкы катарда милиционерлер ызычууга көзөмөл салып, көрүүчүлөрдүн ашыкча кетип бараткандарын акырын тартипке салып коюп турушту. Алмас менен бетме-бет чыккан монгол жигити да оңой жоо эмес экен. Мышыктай жеңил, урган соккусу аябагандай тез, катуу. Көбүнчөсү кунг-фу менен тайквондо ыкмаларын көп колдонуп атты. Мушташ башталганда эле катуу качырды. Анын үстөкө босто курулган соккуларына Алмас туруштук бере, кээсин тосуп, кээсин урдурбай буйтап кетип, анын мушташуу ыкмаларын текшере, өзү кес-кес контур чабуул жасай, кандайдыр бир кырдаалды күтүп атты. Көп өтпөй ошол күткөн кырдаал пайда болуп, көз ачып жумганча монгол жигитти талуу жерине шилтеп калды. Экинчи жолку эң катуу урулган соккуга туруштук бере албай, алиги каршылашы жерге томолонуп түштү. Анан турууга аракет кыла, колу менен жер таяна башын көтөрүп келатып, кайра өзүнүн салмагын кармай албай, жерге шылк дей түштү. Көрүүчүлөр чуручуу түшүшө кол чаап жиберишти. Ордунан былк этпей, Алмас жерде кыймылсыз жаткан монгол жигитти тиктеп турду. Ал болгону эки гана жолу таамай сокку жасаган болчу. Ары жактан 2-3 адам келип, жерде жаткан жигитти көтөрүп алып кетишти. Буларга ары жакта 10 ашык атайын жалданма медицина кызматкерлери көзөмөл салып турушту. Жеңилип эсөөп калгандарды дароо эле замбилге салып көтөрүп кетишип, алгачкы медициналык жардамдарды көрсөтүп атышты. Чёрная пантера чыкканда эртеден бери ызычуу түшүп атышкан көрүүчүлөр кадимкидей жым-жырт болуша дымып калышты. Ага каршы алиги ресторанда олтурганда алмаздар көрүшкөн дөө киши чыкты. Анын бою да аябай бийик, туурасы да эвегейсиз зор, көлөмдүү адам болчу. Мойну, билектери аябай жоон, аны көргөн кишинин эле жүрөгү түшчүдөй. Ал өзүнүн күчүн көрсөтмөккө үстүндө кийип жүргөн футболкасын төрткө бөлө айрып койду. Анан эки колун көтөрө, булчуңун түйүп, элдерге өзүнүн ким экендигин көрсөтө, мактана ары бери басып жүрдү. Мунун кыймылы Чёрная пантерага эч таасир бербей, кебелбей өзүн ишенимдүү кармап, аны көзүнүн огу менен ата сүрдүү карап турду. Мушташуу сигналы берилди. Экөө бирин бири бир топко аңдып турушту. Бир маалда пантера чагылгандай өтө тез ылдамдык менен аны ичке, бетке уруп өттү эле, тигил кебелип да койгон жок. Экинчи жолу дагы бир уруп өткөндө тигил өзүн өзү көкүрөккө чапкылап, каткырып күлүп койду. Глейге муштумун түйө пантераны соккондо ал тегизбей буйтап кетти. Ал аябай далдайганы менен кыймылынын олдоксондугу кадимкидей билинип турат. Улам муштаган сайын пантера урганга үлгүртпөй буйтап кетип, кайра өзүн муштап атты. Бир маалда пантера өкө тиреше түшүштү эле ал аны таптак көтөрүп туруп, тоо ыргыткандай ар көздөй ыргытып жиберди. Бирок пантера жерге денесин тегизбей колу менен таяна, кайра буту менен туруп калды. Экөө көздөрүнүн октору менен бири-бирин атыша, аңдышып тегеренип жүрүштү. Тигил пантераны соксо оңдурчу да эмес эле. Бирок ал муштумун тийгиздирбей ойт берип кетүүдө. Бир кезде пантера тигинин колуна илине түштү эле ал таптак көтөрүп туруп жерге чаап алды. Пантера бир азга төрт бүктөлө түштү да ызырына кайра ордунан атып турду. Колу менен муштаган пайдасыз экенин билип, буту менен иштей баштады. Тигил алтты жүдөтө ар кайсы талуу жерлерге тээп, кайра буйтап кетип атты. Мурдагы мушташууда ызычуу түшүшүп, ышкырып атышкан элдер бул жолкусунда жым-жырт болуша, кимиси кимисинин түйүнө жетер экен дешип, тынчсыздана карап турушту. Пантера аны улам ар кайсы жерине тээп атып, талуу точкалары, алсыз жерлери кайсыл экенин билип алды. Эми ошол жерлерге үстөкө босток буту менен да, колу менен да сокку берип кирди. Акырындап алиги дөө кишинин алсырап, чарчап баратканы билине баштады. Тигил канчалык алсыраган сайын пантера күчүнө келип, каардана, кыймыл аракети кескин өзгөрүп кирди. Бир кезде болгон күчү менен кыйкыра секирип келип алиги алыпты бетке тепти эле ал мас кишидей чайпала түштү. Эми ар кандай ыкмалар менен үстүкө босток башка тээп өтүп, тигинин ого бетер айласын кетирди. Катуу чимирилип келип кулак түпкө тепкен соккусу тигини оңдурган жок. Атүгүл каршылык көрсөткөнгө араң-араң жарап калды. Пантеранын заары бетине тээп чыкты. Чимирилип келип бетке тепме соккуну удаама-удаа кайталап өттү эле, тигил өзүнүн тең салмагын кармай албай жерге чалкасынан кулап түштү.
Чыканагы менен таянак кайра оордунан туруп келат деле, бут менен ушунчалык катуу урулган соккудан кайра чалкасынан учуп түштү да бетибашы кызлала оло ошол боюнча былк этпей жатып калды. Мындай күтүлбөгөн жеңишке эртеден бери жымжырт болуп турган эл тимеле залга бомба тийгендей дуу дей түштү. Чалкасынан жаткан Алиги дөө кишине 4 киши келип замбил менен көтөрүп кетишти. Бүгүнкү 5 саатка жакынкы беттешүү ушуну менен аяктады. Кандуу спорттун кандуу оюну. Биринчини жеңип чыккандар эми экинчи кармашка даярданып атышты. Беттешүүгө катышкан 24 адамдын 12'si калды. Биринчи мушташтан кийин Алмаз бир топ тажрыйба алып калды. Тизме боюнча экинчи беттешүүгө буйрукка жараша Алмаз менен Алиги тажикстандык жигит туура келип калыптыр. Балким тигил өзү суранганбы белгисиз. Ал эми Пантера болсо экинчи каршылашын болгону 4 гана мүнөт убакытта айоосуз сокту. Катуу урулган соккудан каршылашынын оң жаагы чыгып кетти. Аны сас келгенсип сол колунда сындырып, жараксыз кылып таштады. Анын бул жоругуна көрүүчүлөр иренжи түштү. Алмаз ортого чыкканда кокусунан биринчи катарда отурган Янгусту көрүп калды. Ал тажик жигитке күйөрман болуп келип отурганын сезди. Экөөнүн мушташы катуу башталды. Тажик жигиттин соккуларынын баары Алмазга тааныш болчу. Ошол себептен андан жеңил гана буйтап кетип, соккусун жеңил гана тосуп, кебелбестен туруштук берип турду. Андан 2-3 жолу кокусунан бетке да катуу жеп алды. Башы тегеренип барып оңолду. Улам-улам көзүнүн кыйыгы менен Янгус тарапты карап коюп атты. Ал өзүнүн жигитине ыраазы боло, Алмазды шылдыңдай карап турганын көрүп, ачуусу келе түштү. Эми ага Кытай окутуучусу Мэйлинин ыкмаларын колдонууга өттү. Бул тигил жака карап турган Янгус үчүн күтүлбөгөн ыкмалар эле. 2-3 жолу талуу жерге сокку жеген тажик жигит кичине сестене түштү. Буга чейин ага үстөмдүгүн көрсөтүп, аны теңсинбей жаткан. Эми экөө чындап мушташканга өтүштү. Алмаз катуу секирип келип, эки бутун бириктире мойнун кыса тепкенде, тигил дароо жерге шалак дей түштү да оозунан кан атып кетти. Турайын деп келатып кайра турганда, мындан да катуу сокку жээрин билип, ошол боюнча былк этпей жатып калды. Алмаз Янгус тарапты карады. Ал оордунда жок экен. Бул жолку экинчи беттешүү биринчиден да ырайымсыз, кандуу болду. Жеңилгендердин көбү дээрлик катуу запкы көрүшүп, оор жаракат алыша жапа чегишти. Үчүнчү беттешүү Алмаз үчүн да кыйын, оор болду. Анткени атаандашы Кытай жигити ушунчалык шамдагай, аябай тез кыймылдайт экен. Экөө кеминде эле жарым саатка жакын тең тайлашышты. Кытай жигити бирде маймыл болуп, бирде бүркүт, бирде ажыдар, бирде мышык болуп кубулуп атты. Анын кыймыл аракеттери бүт жаныбарлардыкын туурап согушат экен. Акыры аны да Мейлинин үйрөткөн ыкмаларына салып, көкбеттенип атып, араң дегенде жеңишке жетти. Андан соң ортодо 3 күн антракт берилди. Алмаз бөлмөсүнөн сыртка чыкпай эс алып атты. Иргелип отуруп беттешүүдө 4 гана адам калган эле. Булар эң тандалманын тандалмалары болчу. Пакистандык жигит Алмаз, Япон жигити, анан Чёрная Пантера. Алмаз болсо пакистандык жигит менен мушташмак. Бөлмөсүндө шашпай кофе ичип, телевизор көрүп отурду. Жалгыз болчу. Жанындагылар иштер менен сыртка чыгып кетишкен эле. Бир кезде эмнегедир айланасы тумандап, жер айлан көчөк боло шалдырап алы кете баштады. Эмне болуп кеткенин түшүнбөй, ордунан козголоюн деди эле, өзүнүн денесин өзү кармай албай, жерге кулап түштү. Бир маалда эсине келип көзүн ачса, эки колу артына катуу байлануу, буттары бириктирилип таңылуу, көзүнө да кара чүпүрөк оролуу экен. Оозуна скотч чаптап коюшуптур. Жыгач тактайда көмкөрөсүнөн жатыптыр. Каякта жатканы белгисиз. Кыймылдайын деп көрдү эле, эч майнап чыккан жок. Бир маалда ары жактан «Эсине келдиби?» деген кулагына тааныш үндү укту. Бул Янгустун үнү болчу. Көзүн ачып койгула. Көзүндөгү таңылган жипти чечкенде өзүн тегеректеп турган 5-6 кишини көрдү. Араларында Янгус, Алиги өзү менен мушташып жеңилип калган тажик жигит, андан сырткары өңдөрү жылуу учураган 5-6 жигит турган эле. «Кандай, эс алдыңбы Алмаз мырза?»
анын бет маңдайында ияңгус басып келди. Көрүшпөгөнүбүзгө көп болду го дейм. Ооба, ооба. Баса айтмакчы, кандуу ордодон туш-тушка чачырап кеткенден бери көрүшө элекпиз да. Ошол эле оюнчу экенсиң, өзгөрбөптүрсүң. Чыгыш элдеринин да мушташуу ыкмаларын катуу өздөштүрүп алыпсың. Бара келди. Азамасың. Сенден бир нерсе чыкчуда экен. Бирок эми мындан ары эч ким менен мушташа албай каласың го. Анткени мен өзүмдөн жогору тургандарды жаман көрөм. Менден жогору болом деп мага асылып жүргөн Спартагыңар эмне болду? Сөөгү эч жакта сөпөт болуп, өзү тиги дүйнөдө тозоктун отунда кайнап жүрөт. Бирок мен сени тозоктун отуна кайнатпайм. Кадырың жан болсун, коркпой эле кой. Бирок бул дүйнөнүн тозогунун отуна кайнайсың. Шприц менен ийне сайып коебуз. Бүттү. Ошол боюнча түбөлүк майып болуп каласың. Кандуу спортто сага эмне? Сууту коюп турбу? Башкалар бүтүп калгансып. Менин кишимди го жолун тосуп жеңип койдуң. Бирок сени Чёрная Пантера бүкүлү жутмак. Биз ага жеткирген жокпуз. Ошого ыраазы бол. Эми беттеш бүтүп, баары жай-жайына тарагыча сен ушул жерде жатасың. Албетте, жөн жатсаң эрип кетесиң. Сага наркотик сайып коебуз. Эч нерсени ойлобойсуң, кайф кармап, жыргап жата бересиң. Алмаз бир нерсе деп жооп берейин деди эле оозду скотч менен катуу чапталгандыктан эч нерсе деп жооп бере алган жок. Муну байкаган Янгус оозун чечип койгула дегендей белги берди. Сага эмне керек? Максатың эмне, Янгус? Мен эмне себептен бул жакта кармагың келип атат? Деп оозу бошогондон кийин Алмаз тигиге суроолуу карады. Янгус анын так бет маңдайына басып келип, акырын эңкейип бетине тике карады да мыйыгынан жылмая күн кетти. Мага эч нерсенин кереги жок, Алмаз мырза. Мен тек гана түз жүргөндү жакшы көрөм. Адамдарда субординация деген бар. Ошону сактап жүрүш керек. А силер болсо өзүңөр катылып алдыңар мага. Мындай иш айтканда ажыдаардын куйругун бастыңар. Анын ачуусуна тийдиңер. Эми ал силерди аябайт. Силер болсо четинен бирден экиден жок болуп отуруп, эч кимиңер калбайсыңар. Азыр силер үчүн кайда барсаңар да мамайдын көрү. Менден качып кутула албайсыңар. Азырынча наркотикти кабыл алып, кайф кармап жата тур. Соолукканда дагы сүйлөшөбүз. Ал ары жактагы столдун үстүндө турган кагаз коробкаларды көрсөттү. Тээ тигил жерде тургандар эмне экенин билесиңби? Албетте билесиң. Билгенде да менден жакшы билесиң. Ал деген героиндер. Баягы Душанбенин четиндеги дүкөндүн жертөлөсүндөгү силери жок кылган героиндердин калдыктары. Анын баркын жакшы билбесең, эми билесиң бир эки сайгандан кийин. Кой, болуп тур мырза. Эмки көрүшкөнгө чейин жакшы эс ал. Анан ал ары жактагы муручан жигитке кайрылды. Абидулда, бүгүн сен Ахмет экөөңөр дежур болосуңар. Буга биринчи дозаны бүгүнкү жеткендей кылып сайып койгула. Кечке жуук дагы бир жолу келип текшерип кетем. Ал ошол боюнча шарт этип артына бурулду да дароо чыгып кетти. Алиги Абидулда дегендин жанындагы жигит Алмазга жакындап келип, эңкейе анын жүзүнө шылдыңдай карап койду. Душанбедеги келемиштерди унуткан жоксуң буя? Кандай гана таландыңар эле. Бул алардын арасында жок болчу. Аларды өлүмдөн ушул куткарып кетпедиби? Ортого Абидулда кийлигише кетти. Аа, ошондой де. Болуп тур. Сен аларды куткарыптырсың. Эми көрөбүз го алар сени кантип куткарганын. Ташкенттин ичин милиция менен түп көтөрүп тинтишсе да эч жерден таба алышпайт. Ошондо келемиштерди көрбөй калганын кандай өкүнүчтүү. Шеф уруксаат берсе азыр деле сени келемиштерге талатып таштамакмын. Кыйналып жатып өлмөксүң да. Аябай ыраазы боло. Мокумум канат эле. Ага Абидулда басып келди да чөнтөгүнөн акча алып чыгып колуна карматты. Ушинтип кечке чейин аңырайып, муну карай чакый отура бермек белек. Ме, кичүү эмессиң менден бир тобу эле. Кичпейилдик кылып дүкөнгө барып, банкадагы пиводон, тамеки, арак закускөлөрү менен алып келе койчу. Мен муну күзөтүп турайын. Ахмет бир аз турган соң акчаларды алып унчукпай сыртка чыгып кетти. Ал кеткенден кийин Абидулда столдо турган шприцти алып, ага наркотиктин суюктугун толтура кылып өлчөп сордуруп алды да Алмаз жака басып келип, экөө бир азга тиктеше калышты. Алмаз колдон келишинче ага каршылык көрсөткөнгө даярданып калды. Эки буту, эки колу мойнуна чейин катуу чырмалган болчу. Каршылык көрсөтмөк тургай кыймылдаганга да мүмкүн эмес эле. Тигил баса калып сайып ташташы да мүмкүн болчу.
Эгер бул баңгизаттардын эң эле күчтүүсү героинди кабыл ала турган болсо, анда эле анын иши бүтмөк. Эрежесиз мушташууга, кандуу спортко экинчи катыша албай калмак. Анын ушуга көзү жетип турду. Ошо себептен кандай болсо да каршылык көрсөтүүгө аракет кыла баштады. Алмазды тиктеп турган жигит арт жагын жалт эте бир карап алды да эңкейип Алмаздын кулагына шыбырады. Мен дагы кыргызмын. Душанбеде жашаган кыргыздардамын. Бирок ойлобо, мени бошотуп жиберет экен деп. Ал менин колумдан келбейт. Анткени мен Янгустун эң ишенимдүү кишилеринин биримин. Кечээки Кытай жигити менен мушташканыңды көрүп, өзүмчө баа бердим сага. Менин душманым болсоң дагы, кыргыздардан да ушундай кыйын жигиттер чыкканына сыймыктандым. Баса айтмакчы, мен кандайча силерге колго түшүп калдым. Анын жарасы жеңил го. Бөлмөңө үстүңкү кабаттан акырын уктата турган газды тешик аркылуу жөнөтүп койдук. Бүттү, сен уктап калдың. Сенин бөлмөңдүн ичинин ар бир кыймыл аракетин биз көрүп турабыз. Эмне, видеокамераңар барбы ал жакта? Ал секрет. Андан көрө менин сага көрсөткөн жардамым ушул болсун. Могул наркотикти сайбайм. Азыр сайгандай кылып жасап коем да тигил жака төгүп салам. Ошо себептен каршылык кылба. Жок дегенде ийне менен кан тамырыңды сайып тешип коеюн. Тигилер келип текшергенде ишенгендей болсун. Менин бул чын сөзүм. Каршылык көрсөтпө. Убакыт тар. Тиги келгиче ишти ылдан бүтүргөндөй болоюн. Анын сөзүнө Алмаз анча ишенбей турса дагы баары бир каршылык көрсөткөн жок. Эгер алдап туруп, чындап сая турган болсо, ийнеси сынып кетсе да каршылык көрсөтмөк. Ал жигит Алмаздын күрөө тамырын кармап туруп, ийнени сайды да андагы суюктукту ары көздөй куйбай, кайра акырын сууруп алды. Анан бөлмөнүн бурчундагы кол жуучу кранга агызып таштады. Ошол маалда сырттан 4-5 банка пива, колбаса, бууга ушкан тооктун этин, бир бөтөлкө арак, тамеки көтөргөн Ахмет келип, дароо эле анын колундагы шприцти карап калды. Эмне ага наркотик сайганы жатасыңбы? Уже сайып койдум. Ахмет ага ишенбей, көзү жумулуп жаткан Алмаздын жанына басып келип, колу менен анын көздөрүн ачып көрдү. Алмаздын көзү аңтарылып жатканын көрүп, анан колдорун сыйпалады. Кайсы жерине сайдың? Абидулда анын сайган колун көрсөттү эле, күрөө тамырдагы сайылган кичинекей кара чекитти көрүп, таң кала башын чайкап койду. Кантип жалгыз сайдың муну? Бул каршылык көрсөткөн жокпу? Колубуту таңылуу болсо, кантип каршылык көрсөтөт? Мунун колубуттары таңылуу, мууздала турган койлордон айырмасы эмне? Биз да мындайлардын далайын көргөнбүз. Жемен эмне? Эч нерсеге жарабаган. Бир кем пайда ойлоп атасыңбы? Менде да Кудайга шүгүр, күч бар. Күнүнө гантел, гиралар менен бекер машыгып жүрөт дейсиңби? Могул төш, булчуңдар ушундай да кызматка жарабаса, анда машыгып керек эмне, туурабы? Ал колун түйө мактана булчуңдарын көрсөтүп койду. Булардай болуп мушташа албасам да, Кудайга шүгүр, менде күч бар. Анын сөзүнө ишенгендей беркиси көчөө тараптан алып келген нерселерин стол үстүнө койду да тамекисин күйгүзө кетти. Шеф качан, кайсы маалда келем деп кетти. Кечке жуук саат 6:00 келет. Экөө өздөрүнчө сүйлөшүп, арак ичип жайма-жай олтурушту. Кандай ойлойсуң? Шеф муну да өлтүрүп, көзүн курутабы же өлтүрбөйбү? Ким билет, менимче өлтүрбөйт болуш керек. Негизи нервтерин өлтүрө турган укол сайып таштайбыз деп атпайбы? Анда бул шорду майып болуп, колубуту иштебей, атүгүл сүйлөй да албай калат. Биздин шеф Алиги Спартак дегендин командасын бүт түбөрдү менен курутуп, Орто Азиянын криминалдар чөйрөсүн өзүн башкарам деп жүрбөйбү? Ким билет, тигилер да оңой жоо эмес. Муну мушташканын көрдүңбү? Кандай кыйын. Тигилер да андан кем калышпайт. Бирок эң башкы нерсе, булардын саны бизге караганда 10 эсеге аз. Аз адамдар көптөргө каршы узак убакытка чейин туруштук бере алышпайт. Кечки маал Янгус келип баарын бир сыйра текшерип чыккан соң кетип баратып дагы тигилерге эскертип кетти. 7-8 сааттан кийин бул тарай баштаганда кайрадан укол сайгыла. Кыскасы эсине келтирбегиле. Экөө түндүн бир окумга чейин арак, пива ичип олтуруп, ары жактагы орундукка кыйшая кетишти. Баса, биз уктап калганда бул бошонуп кетпейби? Кайдан? Биринчиден мунун колубуту аябай чырмалып катуу айлануу. Экинчиден биздин пистолеттерибиз бар. А үчүнчүдөн бул азыр эч нерсени сезбей кайф кармап жыргап жатат. Эс алганча бир топ бар. Так что эч нерседен камсанабай эле койсоң болот. Экөө эки жерге жумшак креслого кыйшая кетишти. Арадан бир сааттай убакыт өткөндө Абидулда акырын ордунан турду да ары жактан шприцти алып, баңгизат даярдалган суюктукту ага толтуруп, анан суу агызуучу мурунку ордуна төгүп таштады. Анан Алмаздын күрөө тамырына ийнени сайып, кайра сууруп алды.
Ахметти атайын ойготуш үчүн катуу-катуу жөтөлүп койду эле, ал дароо ойгоно тигинин жанына жетип келди. Эмне, экинчисин сайып атасыңбы? Чиш акырын. Көрбөй турасың. Уже сайып койдум. Эми таң атканча эч нерседен камырабай тынч уктасак болот. Эрт эмеспи? Айырмасы кайсы 1-2 сааттын. Зато биз тынч уктайбыз. Дозасынан ашык сайып жиберген жоксуңбу? Өлтүрүп алып шефтин алдында жооп берип калып жүрбөйлү. Мынакей. Мол дайындалган норма боюнча эле куюлуп атат. Ай байкуш, мунун иши бүттү го. Эми даана наркоман болуп калат. Героиндин таасири аябай күчтүү эмеспи? Ким билет, эгер эрки күчтүү болсо, кайра эле баарына чыдап туруштук берип кете берет. Ишенбейм андай сөзгө. Миңдин бири эле болбосо, эми аны убакыт көрсөтөт. Экөө кайрадан кыйшая кетишти. Танга жуук 2-3 кишини ээрчитип Янгус келди. Жерде чалкасынан сулап жаткан алмасты карап, мыйыгынан жылмайып койду. Муну издеп мейманканадагылар аябай ызычуу болуп атышат. Ал жакта качып кетти деген да кеп болуп атыптыр. Мейли, ошонусу кайра жакшы. Булардын 4-үнчү беттешүүсү бүгүн кечинде саат 7:00 башталат. Көрөбүз го дагы кандай окуя болорун. Муну качып кетти деген сөздөрдү тымызын жайылтып турабыз. Көрмандардын баары ишенип калышсын. Янгус ары жакта сөз угуп турушкан экөөнө кайрылды. Экинчи колду канчада сайдыңар эле буга? Көрсөтүлгөн убакыт боюнча эле белгиленген өлчөмдө сайдык. Абидулда тигинде мурун уузунуп жооп берди. Янгус саатын карап бир аз турган соң экөөнө эскерте кетти. Дагы 2 сааттан кийин мунун эсине келет. Ошондо силерди бошотуп, сменди алмаштырам. Ага чейин сак болуп жакшылап кайтарып тургула. Муну менен дагы сооллуккан кезде жакшылап сүйлөшөм. Же ары кылам, же бери кылам. Өзүн коштоп жүргөн жан жөөкөрлөрүн ээрчите кайра чыгып кетип калды. Абидулда өзүнчө катуу ойго чөмүлүп турду. Эмне кылсам? Муну бошотуп качырып жиберсемби? Жо, жок. Болбойт. Анда Янгуска чын дилимден ак кызмат кылганым кайсы? Анда эле ишеничтен кетип калам. Ишеничтен кетмек тургай, бул үчүн катуу жазага да татыктуу болом. Ушул боюнча калтырсам, байкуш жигитке убал. Кыргызстандыктар же тагыраак айтканда кыргыздар качып кетти деген шермендечилик эл арасында тарайт. Эмне кылсам? Ал эки анжы боло кыйналып көп көтөрдү. Анан саатын карады. Эртең мененки 8 болчу. 10 сааттан кийин эл аралык беттешүү кайрадан башталмак. Циркке көрүүчүлөр менен күйөрмандар мурдагыдан да аябай көп болуп, билеттер эртең менен эле кымбатына карабай сатылып кеткен болчу. Ал жака жалаң жергиликтүүлөр эле эмес, алыскы республикалардан, мамлекеттерден да аябай көп келишкен эле. Көпчүлүк атайын Чёрная пантераны көргөнү келишкен. Эмне кылсам? Ал өзүнчө катуу кыйналып атты. Эгер ушул боюнча калтырсам, кыргыздар коркок экен деп бүткүл дүйнөгө шерменде болушат. Бошотсом дагы болбойт. Эмне кылсам? Акыр ойлонуп отуруп бир чечимге келди. Ахмет дааратканага кеткен маалда Абидулда Алмаздын жанына жетип келди дагы акырын кулагына шыбырады. Мен байлануу жиптин бир жагы үчүн эч ким билбегендей кылып акырын жандырып коем. Калганы өзүңдүн ишиң. Чыгып кете алсаң, чыгып кете алдың. Чыгып кете албасаң, мен сага эч нерсе дей албайм. Кыргыз катары мени сага көрсөткөн жардамым ушул. Ал Алмаздын артындагы жиптин учун акырын чечип бошотту да кайра учун жай эч ким байкабагандай кылып илип койду. Ахмет сырттан келгенде билмексен боло өз ишин жасап калган эле. Янгустар келишкенде Алмаз көзүн ачып чалкасынан жаткан. Янгус анын жанына басып келип көзүнө тике карады. Кандай? Ден соолугуң кандай, Алмаз мырза? Дале сыр билгизбей кебелгиң келбейт го? Эч нерсе эмес. Дагы 2-3 жолу укол жегенден кийин менин айтканымды гана жасап жалдырап каласың. Андан көрөкчө менин силер менен сүйлөшөйүн дегеним, экинчи силерге катылбайбыз, баш көтөрбөйбүз, силердин айтканыңарды аткарып турабыз деп жигиттик сөзүңдү атыгүл чөгөлөп туруп ант бер. Ошондо гана сени бошотуп жайыңа коем. Бирок тигил беттешүү оюну бүткөндөн кийин эгер макул болбосоң өзүңө өзүң күнөөлүүсүң. Кана ойлон, 5 мүнөт убакыт күтөм, анан кетем. Баары аны 5 мүнөттөй жимжирт болуп күтүп турушкан соң Янгус ага дагы кайрылды. Убакыт бүттү. Эмне болду? Ойлондуңбу? Алмаз жооп бергендин ордуна анын бетине катуу түкүрүп жиберди. Янгус ачуулана бетиндеги шилекейлерин акырын арчыды. Сенин ушун териңди билгем. Жакшылык кылайын дедим эле болбодуң. Эшекти отко айдаса бокко качат болдуң. Буга өзүң күнөөлүүсүң. Эми түбөлүк майып болуп жата бер. Көрүнгөндүн көзүн карап. Мен сага айтар акыркы сөзүм ушул. Ал ызырына артына кылчайбай дароо сыртка чыгып кетти.
Aradan жарым саат өткөндөн кийин смена алмашылып, жаңы экөө келишти. Абидулда чыгып баратып, аны сынай бир аз тиктеп турду да, анан унчукпастан чыгып кетип калды. Кийинки беттешүүгө 6 гана саат убакыт калган эле. Жаңы алмашылган күзөтчүлөр мурункуларына караганда бир топ эле сак, кыраакы турушту. Алмаз кичине кыймылдап койсо эле, жалт эте аны шектүү карап калып атышты. Бирөөсү ары жактан героинди толтуруп келип, жаңы эле саяйын деп келатканда, арткы саны токтотуп калды. Эй, эмне кылып жатасың? Наркотик сайганы? Эй, келесоо десе, токтот мунуңду. Абидулда кетип баратып эскертип кетпедиби? Буга сайбагыла, жаңы эле сайдым. Эми кечки саат 6:00 барып сайгыла. Антпесеңер дозасынан өткөрүп, өлтүрүп аласыңар деп. Эмне аны уккан жоксуңбу? Кудай урсун, укканым жок. Ал сүйлөп атканда сен каякта ойлоп отурдуң? Билбейм. Кана текшерип көрөлчү. Экөө алмаздын колундагы кан тамырларын сайылган жерлерине карашты. Абидулда үчүнчүсүндө мурун кудай кылып сайып, атайын жасап кеткен эле. Алар алмаздын жумулуу көздөрүн ачып, каректерин текшерип көрүштү да, анын тетири аңтарылып турган каректерине карап күлүп коюшту. Бүттү. Бул башка дүйнөдө саякат жасап жүрөт. Колунда кан тамырларын эле карабайсыңбы? Үчөө турат го. Экөө кечөө сайылган, бирөөсү эртең менен жаң эле сайылды. Бошоп турган үч кичинекей бөтөлкөлөрдү деле көрбөйсүңбү? Сен дагы сайгың бар. Мунун үстүнө дагы сайып, эмне өлтүрө албай турасыңбы? Бул үчүн биз герт башыбыз менен жооп беребиз, билдиңби? Тим кой аны жайына. Экөө ары басып кетишип, столго барып отурушту. Саат канча болду? 10. Беттешүү канчада башталмак эле? Кечки саат 7:00 деп аткан. Ага чейин дагы бир топ убакыт бар экен да. Алмаз көзүн жумуп, арамзаланып жатканы менен баарын угуп турду. Так, беттешүүгө чейин дагы 9 саат бар экен. Кандай болсо да бошонуп чыгып кетиш керек эле. Ал ичинен ушуларды ойлоп, билгизбей бошогон жиптин учун колунун манжалары менен издей баштады. Ичинен Абидулданын ушундай идеяны ойлоп тапканына ыраазы да болуп атты. Чын эле ал болбосо таптакыр эле ишин бүтмөк экен да. Кеми кечки саат 6:00 дагы ине сайышат. Буларды ошого жеткирбеш керек. Акырын болоору болбос көзүн ачып, кирпиктеринин арасынан экөөнө карады. Экөө тамекилерин мурулдата тартышат, карт ойногонго киришиптир. Арты талып кеткенине акырын кыймылдады эле, тигинин бирөөсү жалт карады. Ага эмне анча чоочулап жалт карады? Тим кой ары бери оодарылып кайф кармап жата берсин. Экөө кайрадан ойногонун улантып киришти. Анан кайра-кайра ойноп жатып тажаш токшойт бирөөсү экинчисине сунуш кылды. Кел мындан көрө давай акча ойнойбуз. Кызыктуураак болот. Болуптур. Дароо эле акчаларын чөнтөктөрүнөн алып чыгып столго коюшту да, картаны кайрадан тарата башташты. Алмаз бери оодарыла колун тигилерге көрсөтпөй кырынан жат. Тигилер эмне болсоң ошол бол деп таптакыр ага көңүл бөлүшпөй калган эле. Анын үстүнө баңгизаттын таасири аны акыл эсинен ажыратып салды деп ойлоп, ал жөнүндө анча кабатыр болушкан жок. Экөө таптакыр оюндун кызуусуна кире башташты. Улам чөнтөктөрүнөн акча алып чыгышып, столго таштап жатышты. Бул алмаз үчүн эң оңтойлуу учур болду. Анын колунун манжалары гана кыймылдаганы болбосо, бүт тулку бою аябай бекем, таңылуу болчу. Колунун манжалары менен алиги Абидулда айткан жиптин учун таба албай убараланып жатты. Жарым сааттай убараланып жатып, араң дегенде таап, жаң эле аны катуу тартып бошотууга аракет кыла баштаганда, кокусунан эшикти шарт ачып, Янгус жан жөөкөрлөрү менен кирип келди. Беркилер акчаларын чөнтөктөрүнө сала, оорларынан атып тура калышты. Иштериңер кандай жигиттер? Баары жайында, наркотиктин таасири менен тигил эс алып жатат. Эс алып жатат дебей сак болгула. Мындан баарын күтсө болот. Кечинде дагы бир жолу келип кетем. Эскертип коёюн. Бул бир нерсе болчу болсо, герт башыңар менен жооп бересиңер. Уктуңарбы? Экөө уктук дегендей баштарын ийкеше, Янгустун ар бир кыймыл аракетин жалдырай карап туруп калышты. Ал чыгып кетери менен кайра оордуларына олтурушту. Аттиң, аябай кызуу жерине келип калдык эле. Баса ортодо канча акча бар эле? Билбейм, айтор шашып кетип баарын чөнтөккө сала койгом. Анда баарын алып чык. Эмнеге баарын? Чөнтөгүмдө да акчалар бар болчу да. Канча? Билбейм, санаган эмесмин. Арамзаланба. Чын айтып атам. Экөө акыйлаша ызы чуу түшүп атканда, алмаз колундагы байлануу жиптин учун жандырып, акырын чече баштаган эле. Экөөнүн акыйлашы чатакайланып кетти. Акчаны ордуна кой дейм. Койбойм, бул менин акчам. Экөө жакалашканга, атүгүл бири бирине пистолет көтөргөнгө чейин барышты. Бул мезгилде алмаз колунун баштарын бошотуп алган эле. Эми чечкинге жеңил болуп калды. Тигилерге байкатпай, бирок өтө ылдамдык менен чечип жатты. Экөөнүн акча талашкан чатагы али бүтпөй, акчалар стол үстүндө сапырылып,
birin biri jek көрө караша, мушташкандан кайра тартпай турушту. Кичине эркектей болуп жүрбөйсүң. Эй, тилиңди тарта сүйлө. Болуптур. Ар кимибиз өз акчаларыбызды алабыз. Как будто эч нерсе ойногондой. Андай болбойт. Мен деген сенден бир тоол акча утуп албадымбы? Эсептешкен ал сөзүн аягына чыкпай калды. Күтүлбөгөн жерден тийген ушунчалык катуу соккудан полдун тактайына томолонуп түштү. Экинчиси чөнтөгүнөн пистолетин алып чыгып атмакчы болду эле, алмасаны кагып жибергенде пистолети колунан учуп кетти. Ага удаа тумшукка катуу жегендиктен олтурган столу менен кошо чалкасынан кулады. Кайра ордунан туруп келатканда экинчи жолу согулган чагылгандай тез катуу соккудан жерге жалп дей түштү да ошол боюнча былк эткен жок. Талуу жерине тийгендиктенби, биринчиси адепки соккудан эле эсин жоготуптур. Экөө эки жерде кыймылсыз суналып жатты. Алмас акырын барып эшикти тыңшады да сыртта эч кандай дабыш билинбегендиктен кайра бери басып келди. Полдо жаткан пистолетти алып чөнтөгүнө салып койду. Анан жерде жаткан узун аркан жипти жакшылап жандыра, экөөнү бириктирип туруп катуу чырмап байлап салды. Кыйкырбагандай кылып чүпүрөк менен ооздорун таңып, столдун үстүндө чачылып жаткан акчалардын бир азын алып сактана эшикке чыкты. Узун коридор экен. Сыягы бул жер төлөсү окшойт. Жер төлө болгону менен тазалыгы, кенендиги үстүңкү үйлөрдөн айырмасы жок экен. Бир нерсе болсо атыша кеткенге даяр боло, пистолетти колуна кармай тээ алыс жердеги чоң терезеге жылып жетти. Сыягы бул жер кафе же ресторандын, же болбосо дүкөндүн жер төлөсү окшойт. Терезе темир тор менен тосулгандыктан чыкканга эч мүмкүн эмес. Бир аз турган соң кайра бери келип, тепкич аркылуу сактана жогору көтөрүлүп жөнөдү. Үстү жагыда кудум астындагыдай узун коридор экен. Бул эмне? Ооруканабы? Ал ичинен ушуну ойлоп койду. Анткени ак халатчан кийген кишилер ары бери басып жүргөн эле. Эч кимге көрүнбөй акырын жылып сырт жакка чыгып кетмекчи болду эле, сырт жакта эшиктин алдында турган кишилерди көрдү. Кайра артка басып келип, эшик ачык турган кабинетке шып этип кирип кетти. Бактыга жараша ичинде эч ким жок экен. Дароо ичинен илип алды. Ары жакта илинип турган ак халатты кийип алып, сыртка чыгайын деп ойлоду да, кайра токтой калып терезе жакты карады. Акырын аны түртүп көрдү эле, эки жакка ачылмай экен. Сырт жака көз жүгүрттү. Бактарактардан ары жактагылар анча билинбейт. Терезе аркылуу сыртка секирип чыгып, замат да көздөн кайын болуп кетти. Мейманканадагы ызычуу. Эки сааттан кийин өздөрүнүн бөлмөсүнө кайтып келишкен спорт комитетинин кишилери Алмазды ордунан таппай калышты. Анын үстүнө эшиктен кириш эри менен эле башты айланткан кандайдыр бир таңкалыштуу жытты сезишкен болчу. Бул эмне болгон жыт? Балкондун терезелерин ачалычы. Алар балкондун эшигин, терезелерин ачып олтура кетишти. Эмнегедир башым тегеренип, денемди шалдыратып атат. Бул эмне болгон жыт болду экен? Түшүнсөң буйрубас. Абасы Алмаз кайда? Билбейм. Балким таракандарга каршы дарыны сеп, төмөн жактагы бөлмөгө түшүп кетпесин. Койсоңчу болбогон кепти сүйлөбөй. Бул менчик үй болсо бир жөн. Мейманканада каяктагы таракан. Анын үстүнө чет өлкөлүктөрдөн бери бул жакка келип атса, андан көрө ал төмөн түшүп же бир жакка чыгып кетсе керек. Бир жакка чыгып кетсе дайынын билдирип записка калтырат эле го. Андан көрө төмөн жактагыларга чалчы. Бирөөсү мейманкананын төмөнкү кабатындагы Эрболдор турган бөлмөгө телефон чалды эле, Алмаз ал жакта дагы жок экен. Бир аздан кийин Хамит менен Эрбол бир нерседен күмөн санашкандай жетип келишти. Эмне болду? Алмаз жокпу? Бул экөөбүз 2-3 сааттай жумуштар менен бир жакка кеткенбиз. Келсек эле жок. Анын үстүнө бөлмөгө кирерибиз менен эле башкача бир жытты сездик. Азыр деле силерге сезилип аткан чыгар. Ооба. Бул жөн жыт эмес. Тез арада анын дайынын билиш керек. Бардыгы туш-туш жактарга, тааныштарга телефон чалышканда алар келбегенин билдиришти. Аны издешип бүт мейманкананын ичин тинтип чыгышты. Кокусунан баягы Абдугапар Хамит экөө сатып алган үйгө кетип калбасын деп ал жакты да барып текшерип келишти. Алмазды эч жерден таба албай коюшту. Бул жөнүндө жергиликтүү милицияга кабар беришти. Алар түнү бою укташкан жок. Сураштырып издешпеген, карабаган жерлери калган жок. Атыгүл Бишкекке да 2-3 жолу телефон чалышты. Ал жакта да жок экен. Эмне? Ал мушташтан коркуп качып кеттиби? Спорт комитетинин кишилери Хамиттерге суроолу карашты. Жок, эч кандай андай болушу мүмкүн эмес. Хамит аларга ишенимдүү жооп берди. Ошол күнү кечинде Хамит, Раббил, Эрбол, Альберт болуп өздөрүнчө бөлмөлөрүндө олтурушуп, бул Алмаздын табышмактуу жоголуусун талкуулап жатышты. Алмаз жөндөн жөн дайынсыз жоголуп кетпейт болчу. Мунун өзүнчө бир сыры бар. Анын үстүнө бөлмөдөгү газдын жыты жөн жыт эмес. Аны атайын уктатма газ менен уктатышып,
анан алып кетишкен. Кимдер алып кетиши мүмкүн? Ким билет? Эртең беттеше турган кишилердин күйөрмандары уурдап кетиши мүмкүнбү? Андай болушу да мүмкүн. Бирок пакистандыктар башка өлкөдө муну иштей алышпайт эле. Уурдап кеткенде чоочун жерде кайкалып барышат. Өлтүрүп койгон күндө да билинмек, эмгиче дайын. Муну бияктын жер шартын жакшы билгендер эле жасашты. Менимче бул Янгустун эле колунан келди. Андан көрө анын алмас менен мушташып жеңилип калган кишисин таап кармаш керек. Ушул аркылуу алмастын дарегин билип алабыз. Баары тең ушундай жыйынтыкка келишти. Эртеси таң атпай ошол кишини издей башташты. Бирок аны да жер жутуп кеткенсип, эч жерден таба албай коюшту. Атаандаштардын беттеши башталарына саналуу гана убакыт калган эле. Көрүүчүлөргө дээрлик кымбатына карабай билеттердин баары эвакта сатылып кеткен. Кийинки беттешүүгө даярдыктар көрүлө, көрүмандар акырындап цирктин тегерегинде топтоло башташты. Элдер канчалык топтошуп, кыжы-кужу түшүшкөн сайын беркилердин тынчы кете баштады. Бактыга жараша биринчи беттешүү Чёрная пантера менен Уулуу жылаан деген кошумча аты бар. Бул дагы элге таанымал болуп калган япон жигитеке чыкмак. Тилекке жараша мезгил токтоп калган жок. Көрсөтүлгөн убакыт боюнча туп-туура саат 7:00 биринчи мушташуу башталды. Кыргызстандык спорт комитетинин кишилери баш болгон Раббилдин кишилери жан алекетке түшүшө ары бери чуркап жүрүштү. Акыры айлалары кеткенде бул мушташка Раббил өзү чыкмай болду эле, калыс топтор менен жүйрү мүчөлөрү ага уруксат бербей койду. Цирктин залы жагы катуу ызычуу түшүп атышты. Көрүүчүлөрдүн көпчүлүгү атайын Чёрная пантеранын техникаларын, мушташуу ыкмаларын, күчүн, кебелбес кайраттуулугун көрүшкөнү келишкен. Элдер ушунчалык көп келишкендиктен олтурганга орун жок. Жерлерге да аябай жыш шыкалып олтурушкан эле. Тимеле бут коюуга жер жок. Көчүгө айланууга мүмкүн эмес. Эрбол бери жака туруп алып, атайын дүрбү менен көрүүчүлөрдүн арасынан Янгустун кишилерин издей баштады. Берки экөө да ошону туурашты. Альберт кокусунан тээ жогору жактан алмаз менен мушташып жеңилип калган Янгустун кишисин көрүп калды. Ал орундуктардын эң акыркы катарында мушташып жаткандарды кунт коюп, бериле дүрбү менен карап олтуруптур. Альберт ошолбу дегендей тигилерге жандап көрсөттү эле баары тең жазбай таанышты. Алар дароо эле экиге бөлүнүшө ошол тарапка жөнөштү. Чёрная пантера менен Уулуу жылаандын мушташуусу аябай кызып, элдин баары ызычуу түшүшө аябай берилип көрүп атышты. Ал эки киши да эки жагына таптакыр көңүл бурбай мушташтын кызуусуна кирип кеткен болчу. Раббил ага жакын келип, моюндун күрөө тамырына катуу шилтеп калды эле, ал эси ооп кулап түшкөндө Эрбол менен Альберт эки жагынан көтөрүп кетти. Бизди өткөрүп жибергилечи, мунун талмоорусу кармап калды. Окуя эң акыркы катарда болгондуктан көрүүчүлөр ага көңүл бурушмак турсун, карап да коюшкан жок. Тескерисинче аларга ачууланып жатышты. Бол эй, бол ылдам. Бол, ылдам өтүп кетпейсиңерби? Жолду тоспой. Тияк жак көрүнбөй калды, болгулачы ылдам. Эрбол өтүп баратып, ортодогу рингде мушташып аткандарга бир сыйра көз жүгүрткөнгө үлгүрдү. Уулуу жылаан кызыл ала болуп, ага Чёрная пантера үстөмдүгүн жүргүзө баштаптыр. Буга чыдаса эми 10 же 15 мүнөт чыдайт. Ошондон кийин мунун да иши бүтөт экен да, деп ичинен ойлоп койду Эрбол сыртка чыгып баратып. Төртөө аны цирктин экинчи кабатындагы сырткы антракт мезгилинде эс ала турган жерге алып барышты. Анан бетине суу чачып эсине келтиришти. Ал эки жагын карап кыймылдайын деди эле, экөө эки колунан былк эттирбей кармап турушуптур. Маңдайына Раббил басып келип, ээгин көтөрө катаал суроо берди. Алмас кайда? Кудай урсун, билбейм аны, көргөн жокмун. Чыныңды айт. Чынымды айтып атам. Раббил болгон күчү менен аны талуу жерлерине уруп-уруп калды эле, көзү аңтарыла башы шылк дей түштү. Кайра суу чачып эсине келтиришти. Жакшы эле кыймылдайын деди эле, беркилер аны былк эттиришкен жок. Убакыт аз, саналуу гана мүнөттөр. Эмне, мени кыйнап айттырып алабыз деп атасыңар го? Анда майнап чыкпайт. Мен деген шефтин оң колумун, ишенимдүү кишисимин. Сенин өмүрүңө да саналуу гана мүнөттөр калды. Же ары кетесиң, же бери келесиң. Антип коркутпагыла. Ал эч нерсени тоготпогондой кебелбей турду. Экинчи беттешүүгө чейин айтсаң аман калдың. Беттешүүнүн убактысы кандай башталат? Сенин жашооң ошону менен бирге бүтөт. Биз ойноп же коркутуп айтканды жаман көрөбүз. Биз бир гана сүйлөйбүз. Бул жерде ит аткандай атып салабыз да кете беребиз. Раббил саатын карады. Саналуу гана мүнөттөр, секундтар калды. Анан ал чөнтөгүнөн пистолетин сууруп чыгып,
анын башына үнүн чыгарып оочу күлүштөрүн бурап беките баштады. Кана, ойлондуңбу? Раббил пистолетин шашпай октоду да аны чекесине такады. Жашоо бул оюнчук эмес. Ойлон. Азыр могул курокту басып коём, бүттү. Ошону менен жарык дүйнө менен коштошуп кетесиң. Бизге баары бир. Чымчык өлгөн көтөтө. Онго чейин санайм. Ойлон. 1 2 3 4 Болуп тур. Мен муну айтып берейин. Бирок баары бир үлгүрө албайсыңар. Ал аябай алыс. Шаардын чет жакасындагы бир жер төлөдө байланып жатат. Ага жетиш үчүн жарым саат, кайра келиш жарым саат. Толук 1 саат убакыт кетет. Анын үстүнө үйдүн сыртында да, ичинде да куралды кайтаруучулар бар. Алар жөндөн жөн бере койбойт. Бул бир, а экинчиси, эмне экинчиси? Аны айтпай эле коёюн. Барганда көрөсүңөр. А дегенде сүйлөшүп келишип алалы. Мен ал жаткан жерди көрсөтүп берем, силер мени аман эсен кое бересиңер. Сүйлөштүкпү? Сүйлөштүк. Кеттик анда. Баса Ербол, сен бул жерде тигил спорт комитетинин кишилери менен кал. Кандай болсо да азыр келип калат, белгилүү себептер менен кармалып атат деп көрүүчүлөргө, жүйри калыстарга түшүндүрүп айткыла. Баары шашылыша жаң эле ордуларынан козголо бергенде туш-туш жактан 10 чакты киши аларды мээлеп курчап калышты. Ортого Янгус басып келди. Шашпагыла мырзалар. Али оюн баштала элек. Баары аны жабыла карап калышты. Янгус? Ооба, жаңылган жоксуңар. Бул менмин. Алмазды эмне кылдың? Ал каякта? Ал жайлуу жерде жыргап эс алып жатат. Силерди каршылык көрсөтпөгүлө. Өзүңөр айткандай булар да силерди ит аткандай атып таштайт. Янгус бир экөөнө куралдарын алгыла дегендей белги берди. Үчөөсү тигилердин жанына келип, а дегенде Раббилди, анан калгандарынын чөнтөктөрүн аңтарып, пистолеттерин алып коюшту. Эми шашпагыла мырзалар. Оюнду аягына чейин көргүлө. Анан жанындагыларга буйрук бере сүйлөдү. Колдорун байлагыла. Эки үчөөсү келип төртөөнүн тең колдоруна кишен салышты. Анан цирктин эң үстүнкү жагындагы орундукка алып барып, катар олтургузушту да, калгандары аны курчап олтурушту. Бул мезгилде Чёрная пантера алиги япон жигитин жеңип, ары бери басып турган эле. Уулуу жылан деген кошумча аты бар алиги япон жигити кызыл ала араң жан болуп, кыймылдай албай жерде чалкасынан жатыптыр. Көрүүчүлөр эмнегедир аны колдошуп, кол чапкылашкан жок. Баары тең жимжирт болуша, анын ар бир кыймыл аракетин карап турушуптур. Тигилерге катарлаш олтурган башка көрүүчүлөрдүн бирөө өзүнчө сүйлөнө кетти. Бул да аны каңкор турбайбы? Тиги байкуштун эки колун тең атайлап туруп сындырып таштады. Бир аз турган соң ары жактан ак халат кийгендер аны алып кетишти. Чёрная пантера ортодо бир аз ары бери басып турган соң рингден чыгып, ары көздөй кетип калды. Бир канча убакыттан кийин экинчи беттешүүгө Алмаз менен пакистандык жигит чыкмак. Көп өтпөй эле кооз халат жамынган пакистандык жигит өзүнүн коштоочулары менен рингке чыга келди да, халатын чечип ыргытып жиберип, көрүүчүлөр менен учурашкандай эки колун көтөрүп, башын ийкегилеп кирди. Буга көрүүчүлөр кайрадан дуу эле дей түшүштү. Анткени беттешти эң башынан бери көрүп аткан мунун күйөрмандары да бар болчу. Эми экинчи атаандашын күтүп калышты. Эмнегедир ал кечигип келбей жатты. Арадан 10 мүнөт убакыт өттү. Калыстар менен жюрилердин арасында күбүр шыбыр башталды. Атүгүл ал жерде Кыргызстандык спорт комитетинин да кишилери жок эле. Көп өтпөй эле Кыргызстандан келишкендер качып кетишти деген сөздөр көрүүчүлөр арасында чагылгандай тез тарай баштады. Янгус өзүнө өзү ыраазы боло. Болуп жаткан окуяларга жылмая карап турду. Алиги ортодогу пакистандык жигит чытыраган булчуңдарын көрсөтө, ары бери мактана баса баштады. Анан калыстардын арасынан бир киши чыкты да микрофон менен көрүүчүлөргө кайрылды. Жанатан бери 20 мүнөт убакыт өттү. Эми 10 мүнөт күтөбүз. Келбесе муну утту деп эсептей беребиз. Эң акыркы решающий заключительный бойго буга уруксат берилет. Анда эртең Чёрная пантерага каршы чыгат бул жигит. Элдер жимжирт болуп акыркы калыстардын жыйынтыгын күтүп турушту. Анан алиги киши саатын карады да микрофонго кайрадан келди. Убакыт бүттү. Кыргызстандан келгендер качып кетишиптир. Мейли. Аңгыча көрүүчүлөр тарап дуу эле дей түшүштү. Алиги киши сөзүнүн аягына чыкпай туруп калды. Анткени толугу менен мушташка даяр болуп, ортодо Алмаз турган эле. Раббилдерди курчап олтургандар өз ара ызычуу болуша дүрбөлөңгө түшүп калышты. Эмне болуп кеткенин түшүнбөй, Янгус ордунан туруп жөнөдү эле аны 5-6 ээрчип кетти. Тигилерди 5 кайтарып калышты.
Бир аз турушкан соң төмөн жактагылардын мушташы башталды. Алмаз 2 сутка оозуна наар албагандыктан өзүн кичине алсызыраак сезип турду. Көпчүлүк мезгилде атаандашына чабуул көйтүүгө мүмкүнчүлүк берип, өзү коргонуп атты. Адегенде эле пакистандык жигиттин чабуулу катуу башталып, үстөкө востук алмазга сокку берилип атты. Алмаз 2-3 жолу учуп түшүп кайра оңолду. Көрүүчүлөрдүн көпчүлүгү алмаздын күйөрмандары болчу. Ошол себептен тигине анча колдошпой, демдерин иштерине катыша, түпөйүлдөнө, кабактарын бүркөй карап турушту. Алмаз улам жерге учуп түшүп, кайра оордунан атып тура, дале болсо коргонууда жүрдү. Буга эмне болгон? Деп көрүүчүлөр тургай, өйдө жакта отурган раббилдер да сарсана болуша, убайым жеп атышты. Алмаз чабуулга көп өтпөгөнү менен кандайдыр саналуу гана секундтагы бир кырдаалды күтүп жаткан эле. Анын пассивдүү бул жоругуна раббилдер тургай көрүүчүлөр да шаабайлары сууп, көңүлдөрү чөгө түшүштү. Анткени атаандашы алмазга үстүкө востук сок куруп, эртеден бери үстөмдүккө өтүп алган эле. Бир кезде ушунчалык чагылгандай тездик менен урулган соккудан пакистандык жигит учуп барып жерге талп дей түштү. Алмаз эртеден бери ушундай кырдаалды, тигинин кемчилик катасын издеп аткан эле. Саналуу гана секунд ичинде учура сокту. Алмаз чалкасынан жаткан анын жанына басып келди. Алиги жигит башын көтөрүп турганы менен кыймылдай албады. Алмаз да ага кошумча сокку берген жок. Анткени ал оордунан тура албасын билди. Эңкейип жерде жаткан атаандашын бир аз карап турган соң оордунан туруп ары басып кетти. Заматта көрүүчүлөр тарап дуу эле дей түштү. Ошол маалдан пайдаланып, эң акыркы катардагы орундуктарда олтурушкан раббилдер кайтарууда тургандарды эсин оодара чаап, куралдарын алыша көздөн кайым болуп кетишкен эле. Катуу ызы чуудан көрүүчүлөр да муну анча байкашкан жок. Кайдан жайдан келишкени белгисиз, спорт комитетинин кишилери да алдыңкы орунда олтуруп калышыптыр. Алмазды кучакташа куттуктап атышты. Эми алдыда эң эле чечүүчү, эң эле коркунучтуу Чёрная пантера менен кездешүү күтүлүп турган эле. Күтүлбөгөн мындай окуядан кийин баардыгы сак болуп калышты. Өзгөчө алмазды катуу кайтаруунун үстүндө турду. Янгустун кишилери ачыктан ачык кол салууга 2-3 жолу аракет жасашты. Ортодо анча мынча атышуу да болуп кетти. Анын кишилеринин бири көйсү ок жеп жараланышкан соң куйруктарын кыпчып алып жоголушту. Булар ушул боюнча эле тынчып калышпайт. Кандайдыр бир моментти издеп жүрүшөт. Күтүлбөгөн кол салуудан сак болуш керек. Алар алмазды кандай болсо да көзүн тазалагылары келип атышат. Аны атып кетүү, өлтүрүү 5-6 секунд деле талап кылат. 2-3 кокустан чыга калып, автомат огу мөндүрдө жадырып кетишет же граната жардыргыч заттарды ыргытып жиберишип, дароо көздөн кайым болушат. Беттешүү бүткөнчө өтө сак болбосок болбойт. Ал эми тигилер менен шашпай эсептешебиз. А жергиликтүү ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери да бизге кандайдыр бир башкача көз карашта болуп калышты. Баамдап атасыңарбы? Түндө атышууну бизден да шек алып атышат. Албетте, пистолетти аларга көрсөтпөш керек. А түгүл билгизбеш да керек. Эптеп 1-2 күн чыдайлы, анан бул жактан кетебиз. Ооба, ага чейин түндөгүдөй дагы атышуу болбосо экен. Анын үстүнө Янгустун кишиси алмаздан жеңилип калып, иштери күйүп ого бетер жинденип калышты. Баса айтмакчы, кандай ойлойсуңар? Алмаз Чёрная пантерага каршы тура алабы? Баары билбейм дегендей ийиндерин күйшөшө бирин бири карап калышты. Бул мезгилде Алмаз аркы бөлмөдө уктап жаткан эле. Анын үстүнө тигилердин туткуну болуп, 2 сутка оозуна наар албагандыгы, ошол эле боюнча эч нерсеге үлгүрбөй рингке беттешүүгө чыкканы алардын бир топ таасири тийген эле. Эми жакшылап эс алып, чечүүчү беттешүүгө кам көрүү, даярдануу керек болчу. Алдыда эң коркунучтуу, күчтүү, ырайымсыз каршылашы Чёрная пантера турган. Силер кандай ойлойсуңар билбейм. Эгер мен аны менен жекеме жеке чыга турган болсом, жеңип кетериме көзүм жетпейт. Анын мыкаачылыгы да бар экен. Кечээки япон жигитиндей колдорун сындырса албаса болду. Жок, биз ага позволять этпейбиз. Анын реакциясын, көз каректерин байкадыңарбы? Колдор ушунчалык бат иштейт экен. Дагы кандай сокку болбосун, жеңил гана тосуп койгонго үлгүрөт экен. Анын мушташ укмаларынын бир топ өзгөчөлүктөрү бар. Эстеп, эс тутумума сактап калдым. Ошону тигил жака барганда өздөштүрүп алыш керек. А саат канча болду? 9. Бир сааттан кийин алмазды ойготуп, кечки 7:00 чейин жакшылап даярдаш керек. Янгустун кишилеринен сак бололу. Бул үчүн алар баарына даяр. Сырт жакка да көзөмөл салып туралы. Ким билет, мейманканадан канча кишиси бар экен. Балким анын кожоюну да булардын кишиси болуп калышы мүмкүн.
Bir saattan кийин алмаз ойгонгон соң, аны баарлап дене башына массаж жасап, анча-мынча машыгууларды өткөрүп, алдын ала даярдыктан өтө башташты. Раббил келип алмаздын ийине колун койду. Мейлинин согуш ыкмаларын унуткан жоксуңбу? Сен унутпасаң эле мен унутпайм. Экөө тең күлүп калышты. Смотри, тиги чёрная пантера деле анын окуучусу. Сен деле анын окуучусусуң. Ал үйрөнгөн ыкмаларды, өнөрдү сен деле билесиң. Сен деле үйрөндүң. Керек болсо, мейли аныкынан артык баш, өзүнүн жашырып жүргөн ыкмаларын да сага үйрөттү. Анын таалуу, жаралуу жерлерин да айтып берди. Эми сен анын кемчилиги болгон ошол жаралуу точкаларын табууң керек. Сен деген анын эң акыркы, решающий атаандашысың. Ал сени аяшы мүмкүн эмес. Япон жигитинен да жаман кылып коюшу ыктымал. Дегенкиси өзүңө сак бол. Генерал болууну каалабаган солдат ал солдат эмес деген орустардын макалындай. Биз бул жака жөн эле оюн көрүү, же катышуу үчүн келген жокпуз. Кандай да болсо жеңүү, утуу үчүн келдик. Жеңилбес пантера менен колдон келишинче кармашып көрөм. Кудайдын буйругу болсо жеңебиз, болбосо жеңилип калсак айла жок. Анда эле Янгустун кишилерине шылдың болдук дей бер. Кой, кандай болсо да жеңүү керек. Жок дегенде тең тайлашып чыгуу абзел. Эмне болсо да, кандай болсо да карманыш керек. Мейлинин ишенимин, эмгегин баалаш да, акташ да мен үчүн парз. Бул акыркы чечүүчү беттешүүгө элдин көпчүлүгүнөн цирктин ичи шыкала толуп, сыртка да батпай кетти. Ошондуктан көпчүлүктүн өтүнүчү боюнча сыртка да атайын ичин көрсөтүп турган экрандар коюлду. Иште эмне кыймыл болуп атса, сырттагы экрандан баарын көрсөтүп турат экен. 5-6 кишинин коштоосунда алмаз цирктин ичине кирип кетти. Элдин көптүгүнөн милициялардын жардамы менен араң өттү. Журналисттерге интервью берген жок. Алардын суроолоруна тек гана көрө жатарбыз деп гана койду. Арадан 20 мүнөт өткөндө көчө жак ызычуу эле болуп калды. Чачын артына өрүп, кара көз айнек тагынган чёрная пантера келаткан болчу. Анын артынан 10 чакты киши коштоп келатышкан. Баарынан кызыгы чачынын айланасын жалтырата кырдырып туруп, өрүлгөн жерин гана калтырып коюптур. Мурутунда алдырып салыптыр. Камсанабай эле кой, таң калбай эле кой. Мунун өзүнүн ырымы ушундай. Бул биринчи эле жолкусу эмес. Акыркы чечүүчү беттешүүдө дайыма ушундай кылат. Спорт комитетинин кишиси алмазга анын жоругун түшүндүрүп жатты. Жеңилбес жоо. Беттешүү 10 мүнөттөн кийин башталмак. Эл катуу толкуп турушту. Бири-бирин күтүшпөй, экөө бир мезгилде рингке чыгышты. Цирктин ичиндеги жык-жыйма болуп шыкалышып олтурушкан көрүүчүлөр ушунчалык дуулдаган кол чабуу, ышкырык, кыйкырык менен тосуп алышты. Бүгүнкү беттешти көрүшкөнү төгөрөктүн төрт бурчунан ар кайсы улуттагы элдер келишкен болчу. Байыркы улуу Рим империясы гладиаторларды ортого алып чыккандай көрүүчүлөр тараптан эки жаат бөлүнүшү, теңи чёрная пантера тарабында болсо, теңи алмазды колдоп атышты. Атүгүл бай кишилер өз ара мелдешип, кимис утат деп талаша ортого чоң байги да коюп жиберишкен эле. Көрүүчүлөрдүн 60% чёрная пантера сөзсүз утат деген ишенимде болуп турушту. 15% олку-солку боло, болгону 25 гана пайызы алмастын күчүнө ишенип атышты. Мушташууга уруксат белгиси берилди. Күжүлдөп турган зал бир заматта жимжирт боло түштү. Рингтин эки тарабындагы эки дөө бири-бирине жакындай басып келишти. Каршылашын оңой жоо эмес экенин сезген алмаз өтө эле кыраакы, сак, аяр болуп турду. Тигил биринчи кол салабы деп күтүп турду эле, ал деги эле шашып койгон жок. Көзүнүн кыйыгы менен алмаздын ар бир кыймыл аракетин байкап турду. Бир маалда алмаз шамдагайлык менен катуу бет жагына сокку берип өттү эле, тигил анын соккусун кебелбей гана тосуп койду. Экөө чокуша турган короздорчо бирин бири аңдыша, ары бери тегеренип, рингтин ичинде басып турушту. Алмаз экинчи жолу дагы сокку жасап өттү эле, аны да кебелбей тосуп, алас келгенсип жылмайып күлүп койду. Анын эч нерсени тоготпой, жылмайганы алмаздын ачуусун келтирип атты.
Ачуусу менен секирип келип тээп өттү эле, бетин чала чарпып шыпырып өттү. Буга пантеранын кабагы бүркөлө түштү. Алмаз дагы ошондой соккусун кайталаганда, тигинин күтүлбөгөндөй контур чабуулуна жерге камгактай чабула түштү да, кайра мышыктай атып турду. Пантеранын алгачкы соккусу катуу болду. Атүгүл көрүүчүлөрдүн баары пантераны колдоп, ышкырып, кол чаап жиберишти. Алмаз мурункудай кол салбай сактанып калды. Тигинин контур чабуулу менен сокку берип атканын көрүп, ага тике кол салбай, анын чабуулун күтүп турду. Бир маалда ушунчалык тез урулган анын соккусуна араң-араң туруштук берип, буйтап кетүүгө үлгүрдү. Цирктин ортосунда эки арстан кармашып атышкандай элестеп жатты. Бир кезде Алмаз окутуучусунун анын бөйрөк, боор туштарына соккула. Эң эле славый жер ошол деген сөзүн эстеди. 2-3 жолу бөйрөк тушка тээп өттү эле тигил соктурбай, атүгүл жакындатпай койду. Дагы бир жолу буту менен тээп көрдү эле, пантера анын бутунун таманынан карыштыра кармап алып кое бербей койду. Аны экинчи буту менен көтөрүлүп келип тээп ажыратып кетти. Өзүнүн мурунку ыкмаларына салып пантераны үстөкө-бостук уруп өттү. Тим эле дөңгөш тургандай болду. Анын денеси ушунчалык таштай катуу экен. Бир маалда экөө тең бири-бирине бирдей чабуул коюп качырып киришти. Алмаз жерге кандай учуп түшкөнүн билбей калды. Атүгүл өпкөсү куушурла, бир азга дем албай барып оңолду. Пантераны көзүнүн кыйыгы менен караганда ал өзүнөн 3 кадам жерде кебелбей карап туруптур. Ордунан кандай атып турганын билбей калды. Катуу ылдамдык менен секирип келип, аны көкүрөккө тээп өттү эле, ал кичине сендиректей түшүп барып кайра оңолду. Бул Алмаздын эң биринчи соккусу эле. Көрүүчүлөр кол чаап жиберишти. Пантеранын көзү чакчая, ачуусу келе баштады. Ачуу айкыра ушунчалык тездик менен экөө катуу чабыша кетти. Экөө эки жака томолонуп түшүшүп, кайра турушту. Кайрадан кагылышты. Күтүүсүз катуу соккуга Алмаз туруштук бере албай жерге талптей чабыла, жер айлан көчөк болуп, тим эле кабыргалары сынып кеткендей эле боло түштү. Жарым секундтай былк этпей жатты. Пантера бир орундан козголбой, тигинин ар бир кыймылын байкап турду. Анын күйөрмандары кыйкырып, ызычуу түшүшө кол чаап жатышты. Байыркы доордун амфитеатрындагы өйдө карай тепкич болуп кеткен олтургучтарындай болгон тике олтургучтарга көчүп айлангыстай жыш олтурушкан көрүүчүлөр дуулдаша катуу толкуй турушту. Чёрная пантера орунан кебелбей, көзүнүн кыйыгы менен бир зал жактагы элди карай, бир жерде жаткан Алмазды карап, анын турушун күтүп, ары бери басып турду. Бир кезде Алмаз эсине келе түштү. Кызык, мен эмне жатам бул жерде? Таяк жеп жеңилиш үчүн келдим беле? Жок, бул жоругум жарабайт. Уят мага. Ал ордунан кайра атып турду эле, кабыргаларын бирөө бычак менен сайып жибергенсип, зыркырап ары оңолду. Мушташ кайра уланды. Пантера Алмазга таптакыр эле үстөмдүк өтүп алды. Мейли үйрөткөн 64-төн ашык ыкма бул жерде бир тыйынга да арзыбай калды. Анткени анын баары тигиге тааныш болгондуктан жеңил гана Алмаздын соккуларын кабыл алып атты. Бул томолото чапкыдай, көчөдөгү жөнөкөй адамдар эмес эле. Ал эми дайыны жок сокку бере бергендин пайдасы жок экенин Алмаз толук түшүнүп турду. Анткени каршылашынын таштай болгон денеси мунун соккусун чымын чаккандай да көрмөк эмес. Окутуучусу Мейлинин айтканын эсине алып, анын бөйрөк тушуна сокку бергенге ыңгайлуу учурду күтүп атты. Бир кезде аны коргоп аткан колу кокусунан бир көз ирмемге ачыла түшкөндө, ал ушунчалык тез чагылгандай ылдамдык менен аны бөйрөк тушуна уруп өттү. Эртеден бери аны кебелбей, ары бери басып турган эме бир колу менен бөйрөгүн баса, анча мынча эңкейе, ооруганын билгизбөөгө аракет жасай бүктүшө калды. Бул соккунун ушунчалык катуу болгонун экөөнүн башка эч ким сезген жок. Ал түзөлгүчө бет талаштыра дагы 2-3 жолу сокку жасап кетти. Эл арасы кайрадан толкуп барып оңолушту. Пантеранын эми чындап жаалы келе баштады. Жанагыдай тоотпой, ары бери баспай ыкчам согушканга өттү. Алмаздын соккуларын денесине тийгизбей буйтап кетип атты. Алмазда болгон дарамети менен согушуп кирди. Экөөнүн ушунчалык тездик менен татаал ыкма техникалар менен согушуп атканы көрүүчүлөрдү аябай таң калдыра. Экөөнө ыраазы боло карап турушту. Мушташ, кармаш катуу кызыды. Элде чуручуу түшө толкуй баштады. Мындай чыныгы мушташты көпчүлүгү биринчи жолу көрүп атышты эле. Бирде Алмаз, бирде пантера учуп түшүп, кайра эле атып тура калышып,
мушташа беришти. Бир маалда кандайдыр бир табышмактуу ыкма менен бүркүттөй учуп келип, алмасты бетке тээп өттү. Катуу соккуга туруштук бере албай, алмас жерге учуп түштү. Сокку ушунчалык дал тийгендиктен алмастын башы кеңгирей, жер кайрадан айлангөчөк боло. Бетиндеги тигинин буту тийген жери жарылып кетти. Бетине кан жая берди. Эреже боюнча оюн убактылуу токтотулуп, ары жакта отурган ак халатчандар чуркап келишип, алмаздын жарылып кеткен жерине крестик кылып, ак лейкопластыр чапташты. Бир аз турушкан соң ак кан кан токтоп, алмаз кайрадан ортого чыкты. Үстүндө кийип жүргөн майкесин чечип салды. Мушташууну баштагыла деген белги берилди эле, экөө кайрадан мушташа баштады. Бул жолкуда экөө тең аябай сак боло, өтө кылдаттык менен абайлап согушуп атышты. Алмаздын да оңой жоо эмес экенин тиги да сезип, болгон дараметине салып согушканга өттү. Экөө 1-2 мүнөттөй мушташкандан кийин пантерадагы жанагыдай ыкмага салып, бүркүттөй шукшурла секирип келип, алмасты моюн талаштыра тээп өттү. Алмастын көзүнөн жаш ата, дем ала албай муунуп калды. Бул таптакыр эле эч ким билбеген, эч ким көрбөгөн өзгөчө ыкма эле. Мындай ыкманы эч ким көрө элек да болчу. Ничего себе, бул кандай ыкма? Буга туруштук бере аламбы? Алмаз мойнунун сыйрылган жерин колу менен сыйпалай, араң барып оңолду. Бул ыкмага каршы тоскоолдук кылганга да, контур чабуул жасаганга да, коргонгонго да болбойт экен. Демек мунун да эч ким билбеген жашыруун өзгөчөлүктөрү бар экен да. Эмнегедир бул соккудан кийин алмастын денеси кадимкидей шалдырай түштү. Эсине келип оңолгуча дагы дал эле ошондой сокку жеди. Ушундай ыкма менен үстөкө востук удаа-удаа согулгандыктан алмаз кулап түштү жерге. Соккудан чекеси, жаагы жарылып кеткен эле. Кыймылдайын десе мас кишидей ордунан козгола албай койду. Пантера аны айлана ары-бери басып турду да ышкырып кыйкырып, ызычуу түшүп аткан көрүүчүлөргө эки колун көтөрүп, жеңиштин салтанатын белгилеп жатты. Акыркы шанс. Алмаздын башынан сызылып аккан кан көзүнө агылып, кирпиктерин кан кылып, ого бетер жүдөтүп жиберди. Эки колу менен кирпиктериндеги кандарды арчып жатып, кокусунан экинчи катарда отурган Хасият ханды көрүп калды. Бет арчысы менен ыйлап аткан жашын арчып атыптыр. Ошол тарапта отурушкан өзүнүн коллегаларына көз жүгүрттү эле, алардын таптакыр эле көңүлдөрү чөгө, кабактарын бүркөшө, өзүн аяныштуу карап турушуптур. Кой, мындай болбойт. Кандай болсо да турушум керек. Жеңе албасам да тең тайлашышым зарыл. Уят, уят мага. Ал кайра ордунан турду. Оюнду бүтүрөлү, жеңилип бер деп, ары жактагы калыстар тобунун эки чөйөсү жүгүрүп келип, тигини колдон кармашты эле алмас аларды кагып салды. Эй, келе соо десе, ал сени азыр өлтүрүп коет. Аны азыр көрө жатарбыз. Кайрадан мушташка уруксаат деген сигнал берилди. Экөө кайрадан чабышканга өтүштү. Бул жолкусунда алмас чабуулга өтпөй, тек гана тигинин соккуларын тосо коргонуп гана калган эле. Мушташ дагы 2-3 мүнөткө созулду. Пантера дагы эле жанагыдай ыкма менен алмасты бир канча жолу сого өттү. Алмас жерге чабыла түштү да ордунан козгала албай койду. Аны өлтүрүп койбосун деп чоочулашкан калыстар тобунун бир экөөсү ортого жүгүрүп чыгышып, сен жеңдиң деген белги берип, тигинин ортосун тосуп калышты. Алмаздын башы тегеренип, жер айлангөчөк болуп атты. Карегинин алдынан айланасындагы колдорун булгалап, чуручуу түшкөн элдерди көрүп турду. 5-6 киши пантераны тегеректеп алышыптыр. Көпчүлүгү аны колдошуп, жеңиштин салтанатын белгилей башташты. Бир маалда кокусунан көз алдына мейлинин сүрдөнүп карап турган элеси тартыла түштү. Анын көз карашынан мен сенден муну күткөн эмесмин. Ушуну кылат деп үйрөттүм беле. Менин 2 айдан ашык жасаган эмгегимди талаага кетирдиңби? Менин айткандарымды эмнеге аткарган жоксуң? Зудзунонун чагылган дуотун эмнеге колдонгон жоксуң? Анын арбактары сага нааразы болот. Тур ордуңдан, кайраттан, күчүңдү жый, кайрадан мушташканга чык деген белги бар эле. Анын элеси жоголуп кетип, бир аздан кийин Янгустун элеси көз алдына пайда болду. Ал мына ушуну көрмөксүң. Өлө албай жатып өлөң айтат дегенде, мушташкандын балекетин аласыңбы? Дагы өлбөй калганыңа Кудайга шүгүр де. Сооп гана болот. Ушуну көрмөксүң деп табалап жатты. Бир заматта айланасы айлан көчөк болуп туманданып кетти.
tumandın arasından ıylap çatkan Hasiyat Kandın elesi göründü. Ağa Udale, Albert, Hamid, Rabbil, Erboldordun özün jek körü karap turuşkan elesi tartıldı. Gözün cuma başın silkip-silkip aldı. Menim ne olatam? Aklımdan aynıgan joqmun bu? Gözün aştele, Jeñilbes Pantera, Tasiro Minamoto'nun iki kolun götürü, 5-6 kişi ringde aylanta jetelep jürüşüptür. Eldin baarı ışkırık, ızıçuu tüşüp, anı koldop jatışıptır. Bittü. İşim bittü. Mundan görü ölgönüm artık. Mınçalık uyat bolba gelbeyle koysom bolmok. Uyat. Uyat. Mundan görü ölgönüm artık. Angıça kayradan Meylin'in elesi geldi. Anın öktöm sülügön sözü kulağına jañıra baştadı. Sen jeñilbeşin kerek. Kanday bolso da Tasira Minamoto'nu jeñişin. Jeñilbes Pantera degen atın öçürüşün kerek. Men seni uşul üçün maşıktırgam. Zudzuno'nun çağılgan duotun uşun üçün üyrötkom. Anı mınday eç kim bilbegen korkunuştuğu, korgongongo tatal ıkması bolso, seniki anıkınan da tatal, korkunuştuğu ıkma. Kanday bolso da sen anı jeñişin kerek, tur ordundan. Menin emgeğimdi jebe, meni uyatka kaltırba. İşenimimdi akta, tur ordundan. Almaz çımırkana başın katuu bir çulgu aldı. Kadimkidey gayra karu güç dola düştü. Oo Kudayım, meni koldoy gör. Koldorunan bürü süyöp jatkanday boldu. Al çımırkana kayra ordunan atıp durdu. Katuu katuu oor demalıp aldı. Jeñilbes Pantera'nı jetelep jürgöndör taŋ kalışa Almazdı karap kalıştı. Анткени ал мурунку калыбында эле бир ордунда өзүн жеңил сезип туруптур. Эмнегедир аябай намысына келе каяктандыр күч топтолуп, денесиндеги ооруган жерлери сезилбей, кадимкидей мурунку калыбына келип калган эле. Оо Кудайым, жардам бере көр. Оозунан бул сөздөр кандай чыгып атканын өзү да сезбей атты. Минамото да аны бурулуп таң кала карап калды. Эртеден бери чурулдап атышкан элдер бир саамга тым-тырс боло түшүштү. Çın ele bul meni menen muştaşka dayarbı? Dep işenbegendey al Almazga jakınday basıp geldi. Almaz men dayarmın degendey ordunan sekirip-sekirip koydu. Ortada jürgön Minamoto'nun sürüönçülörü ringden sırtka çıkıp geçişti. Minamoto'nun çındap açuusu geldi da emi birotolo taptakır turgus kılıp munun tüyüne jetmekçi oldu. Almaz'tın kıymıl hareketin karadele al murunku kalıbındagı da ele turgandığına taŋ kaldı. Büt demişin. Дегендей жаалдана атырылып жөнөдү эле кандайдыр бир чагылгандай соккуаны жерге учуруп түшүрдү. Эмне болуп кеткенин түшүнбөй буга өзү да таң кала түштү. Алмазды караса ал мурунку бир орунда эле былк этпей туруптур. Эртеден берки мушташта бир да жолу мындай болуп сокку жеп кулап түшкөн эмес. Андан кандайдыр бир тааныш кыймыл аракетти, соккуну байкады. Бирок муну ким пайдаланганын эстей албай жатты. Жаалданып ордунан кайра атып турду да чавша кетишти. Өзүнүн алиги ыкмасына салып соккуча кайрадан жерге чабыла түштү. Бул жолкусунда мурункудан да катуу жеди. Ордунан чайпала араң көтөрүлдү. Мушташ кайра уланды. Ушунчалык чагылгандай тез, аябагандай катуу соккуга каршылык көрсөтө туруштук бере албай жерге эт бети менен кулады. Бул сокку Минамото үчүн жетиштүү сокку болду. Алда Алмастын эң акыркы чечүүчү соккусу эле. Пантера ордунан козголмок турсун. Башын араң көтөргөнгө жарады. Анын бет алдында Алмаз эмес эле тээ качанкы бир кездеги өзү менен такай чогу жүрүүчү окутуучусу Мейлинин элесин көрдү. Ошондо гана бул соккуну мурда кимден жегенин эстей, жерге башы шылк дей түштү. Ак халатчан 2-3 адам рингке жүгүрүп чыгышып, Uzununan sulk jatkan Tasiro Minamoto'nu zambilge salıp, götürü alıp geçişti. Oşonu menen köp jıldar boyu, dalayın kırsıka, dalayların ölümge uçuratkan, düynügö taanımal bolgon en korkunuştu Jeñilbes Pantera'nın işi büttü. Almaz Pantera'day olup kolun götürüp, elderdi karap, jeñiştin saltanatın belgilegen da jok. Biraz turgan son, akırın unçuk bastan ringden sırtka çıkıp ketti. Анын артынан ондон ашык киши ээрчип жөнөдү. Алардын ичинде өзүнүн сүйүктүүсү Хасиат хан да бар эле. Күтүлбөгөн кырсык. Эртеден кечке саруу айым жеп, сарсанаа болуу, толкундануу,
машыгуу, баары артта калып, жеңилденип, тигилер кетүүгө камура башташкан эле. Оюндун уюштуруучулары калыстар менен жюринин мүчөлөрү алмаска алтындын буусуна карматылган пантеранын балбал ташын салтанаттуу тапшырышты. Аны Чёрная пантерага тапшырабыз деген ниет менен атайын пантераны заказ менен жасатышкан болчу. Андан сырткары 50 000 америкалыктардын долларын сыйлык катары беришти. Алмаз үчүн атайын Кыргызстандан келген сүрөөнчүлөр, күйөрмандар, көрүүчүлөр да аябай көп эле. Телефондун жыягын айырыша, тынчтык бербей аны кайра-кайра куттуктап атышты. Бардыгы артта калып, эртеси Кыргызстанга кетүүгө камына башташты. Алмастын тобу ушул күнү кечке маал жеңиштин урматына анча-мынча ресторанга отурушканы, мейманканадан көңүлдүү чыгып бара жатышкан эле. Кокусунан тээ алыстагы үйдүн 8-чи кабатынын чатырынан тарс эткен үн чыгып, Алмастын бети башы кызыл ала боло чалкасынан кулады. Аны кимдир бирөөлөр снайпер мылтыгы менен аткан болчу. Алмасты жандап бараткан Эрбол аны колтугунан жөлөй калды. Көз ачып жумганча Алмастын бети башы кызыл жаян болуп, башы шалак дей түштү. Атүгүл анын сүйлөөгө дарманы келген жок. Альберт дароо эле ок чыккан жакты көздөй күчүнүн бардыгын чачуркап жөнөдү. Калгандары Алмасты көтөрүшө дароо машинеге салышып, жакын каралыктагы ооруканага алып кетишти. 9 кабаттуу үйдүн жанына жеткенде Альберт чөнтөгүнөн пистолетин сууруп алып, лифт менен көтөрүлсөмбү же тепкич аркылуу чыксамбы деп бир азга ойлоно түштү. Анан дароо тепкич менен өйдө карай өтө тездик менен көтөрүлүп жөнөдү. Тепкичте өспүрүмдөр ойноп жатышкан эле. Альбертти көрө коюшуп туш тарапка чачырай беришти. Бир маалда лифт иштеп, төмөн карай жылып келатканын угуп, ордунда туруп калды да кайра төмөн карай чуркады. Лифт төмөн жака жеткенде эшиги ачылып, ичинен ит жетелеген аял чыкты. Ал эч шек туудурбагандыктан аны сыртка узата карай чыгарып жиберди да кайра өзү лифтке жүгүрүп кире, эң жогорку точкасын басты. Бир аз убакыт өткөн соң ал жогорку кабатта болду. 8-чи кабатка көтөрүлүп чыгып, эң үстүнө чыкчу темир каалганын шатысына жакын келди. Тилекке каршы ал кулпуланып экен. Эки жагын карап, эч ким жок экенин билген соң дароо чөнтөгүнөн пистолетин алып чыгып, кулпуну атып талкалады да үйдүн эң үстүнө чыкты. Айланага жаңыдан караңгы кирип келаткандыктан үйдүн үстүндөгү караандар анча билинбей, жакшы көрүнбөй бараткан болчу. Альберт акырын пистолетин колуна ала, сактана айланасын кунт коюп карай баштады. Деги эле шырп эткен дабыш, кыймылдаган караан көрүнбөйт. Бери басып келип, тээ төмөн жактагы мейманкананын эшигинин алдын, алмас чыгылган жерди карады. Төмөн жак алаканга салгандай көрүнүп, снайпер мылтык менен атканга аябай ылайыктуу жер экен. Да, болду болбоду бул Янгустун кишилери. Алар каяк жагы менен төмөн карай түшүп кетишти экен. Альберт үстүн бир сыйра кыдырып чыгып, эч кимди жолуктура албады. Төмөн жакта машинелер уңулдап, куралчан милициялар жүгүрүп чыгып атканын көрдү. Бул жерден эртерээк кетүүнү ылайык көрүп, кайра төмөн карай шашылды. Ооруканадагы чакырылбаган меймандар. Алмазды дароо эле реанимация бөлүмүнө алып киришти. Ок жыягына тийип, оң капталынын сөөктөрүн талкалап кетиптир. Раббилдер операция үчүн акчаларын аяшкан жок. Жалаң доллар менен эсептешип атышты. 7 сааттык операциядан кийин гана араң-араң дегенде кайра киши болду. Тигилердин өтүнүчү менен Алмазды атайын өзүнчө палатага бөлүп, жалгыз жаткырышты. Алмаз 2 сутка эсине келе алган жок. Капельница коюп, жасалма дем алдырып атышты. Артык баш врачтарды да ал жака киришкен жок. Бул Янгустун гана колунан келди. Башка чоочун өлкөдө Чёрная пантеранын кишилери мынчалыкка бара алышмак эмес. Баса, Альберт эмне болду экен? Биздин бул ооруканада экенибизди билбейт да. Сотовый телефон менен анын дайынын билчи. Алда кокустага учурап калган жокпу? Хамид сотовый телефон аркылуу Альберт менен байланышты. Ал иштин чоо жайын кыскача түшүндүрүп өттү. Иштер анча эмес. Алиге алмасты аткандар таптырбай кетишти. Анын үстүнө милициялар да ошол үйгө каптап келишип, мага тоскоол болуп коюшту. Азыр барам силерге. Менден сарсана болбогула. Андан көрө алмаздын ден соолугу кандай? Аны келгенде көрөсүң. Арадан 10-15 мүнөт өтпөй эле сырттан Альберт пайда болду. Босогону аттай элек жатып, алмаздын ден соолугун сурады. Азырынча жакшы деп айтуу кыйын. Капельницада жасалма дем алдырышууда. Ал жакта Янгустун кишилери болуп калсачы,
Анда алмаздын таптакыр түйүнө жетишет. Коркпой эле кой. Алар менин ишенимдүү тааныш кишилерим. Бирөөсү айылдашым болот. Раббил ишенимдүү сүйлөдү. Бирок ошентсе да сен айткандай Янгустун тааныш врачтарынан сак болуш керек. Алмаз жакшы болуп кеткиче аны күнү-түнү менен кезектешип кайтарабыз. Ооба, баса эсиңердеби? Өткөн жылы чүмбөт кийип барып Янгустун кишисин реанимациядан кантип өлтүргөнүбүздү. Бизди да ошолорго салыштырышыбыз керек. Муну да алар ошентип өлтүрүп коюшуктамал. Ошондуктан катуу кайтарууда болушубуз керек. Төртөөбүздүн экөөбүз оорукананын сыртын, экөөбүз ичин кайтаруу калабыз. Алмак салмак бир-бирден кезектешип турабыз. Болуптур. Кана, сыртынан ким кайтарууга? Штат же монета ыргытышалуу? Анын зарылчылыгы деле жок. Андан көрө мен барайын. Хамид дароо эле бир милдетти өзүнө алды. Ага Раббил кошулду. Кыскасы кезек кезеги менен эс алып, круглосуточно караулить этишибиз керек. Кандай болгон күндө да бул жактан аман эсен чыгып кетишибиз зарыл. Экөөсү ичинен, экөөсү сыртынан алмазды кайтарууга өтүштү. Реанимация бөлүмүнүн кызматкерлерин нааразы кылбаш үчүн өзбек туугандарынын ар бири менен акча менен эсептешип турушту. Врачтар да тигилердин койгон сунуштарын эки кылышпады. Бул көп жерлерге ызы чуу болуп кетпеш үчүн эч кимисине билдиришкен жок. Чала чарпыт чет чеберин угуп калган журналисттерге эч нерсе болгон жок, Кыргызстанга кетти деп жооп берип атышты. Чындыгында аны атып кеткендин анча мынчасы эле угулса, катуу ызы чууга айланары бештен белгилүү болчу. Бул боюнча жергиликтүү милиция кызматкерлери да эч кимге айтпоолорун өтүнүшүп, кылмышкерди сөзсүз таап беребиз деп сөз беришти. Реанимация бөлүмү 2-3 күндөй тынч болду. Түнкү саат 3:00 өтүп 4:00 чукулдап калган маал болчу. Раббил жеңил машиненин ичинде уктап, Хамид күзөттө турган. Шырп эткен үн чыкса угулчудай айлана жимжирт, тыптынч. Элдин баары кызуу уйкуда эле. Хамид көзүн ушалай, акырын оозун кери ача эстеп койду да, магнитофонду акырын иштеткени колун сунуп келатып кайра дароо тартып алды. Анткени оорукананын 7-чи кабатынан узун аркан төмөн карай алмаз жаткан жакка түшүп келаткан болчу. Айлананы күндүз кылып көрсөтүүчү дүрбүнү алып, акырын берт тойготту. Ал эч нерсе түшүнбөгөндөй ордунан чукчурула туруп сурай кетти. Эмне болду? Түш акырын. Тээ тигил салаңдаган арканды көрдүңбү? Значит, азыр бир нерсе болушу мүмкүн. Хамид ары жактан снайпер мылтыгын алды да, анын башына үн чыкпас күлүш телин бурап, бекитип кирди. Экөө кылдат ошол жерден көз айырбай карап турушту. Реанимация бөлүмү 3-чү кабатта жайгашкандыктан төмөн жактан барууга мүмкүн эмес эле. Сотовый телефон аркылуу ичиндегилерге кабар берип, сак болууларын өтүнүштү. Арадан 5 мүнөт өткөн соң оорукананын эң үстүнөн кара чүмбөт кийген эки кишинин карааны пайда болду да, бирөөсү үстүндө эки жака көз жүгүртө, экинчиси төмөн карай аркан менен жылмышып түшө баштады. Кадимки ниндзалардай болуп, артында кылычы салпактап жүрөт. Экөө эки снайпер мылтыгын ала сак болуп, тигилердин ар бир кыймыл аракетин карап сак турушту. Бул ниндза сөрөйлөр болгону экөө гана экен. Эмне кылалы? Сен үстүндөгүсүн, мен болсо тигинисин. Болуптур. Хамид акырын мээлеп туруп, маашаны басып койду эле, аркан чор түзүлүп, ага жылмышып түшүп келатканы төмөн карай учкан боюнча кетти. Ага удай эле тээбөйдө жактан экинчиси да учуп түштү. Альберт машинеден чыгып аларга барайын деди эле, Хамид колдон кармап токтотуп койду. Тим кой аларды жайына. Эгер алар соо кала турган болушса, өздөрү көздөн кайын болушат. Айткандай эле, эртеси төмөн жактагы цементте кызыл кандын тагынан башка эч нерсе жок болчу. Бактыга жараша бул окуяны төртөөнөн башка ооруканадагылардын эч кимиси билбей калышты. Эртеби кечпи мындай окуя күтүлөрүн төртөө тең алдын ала сезишкен эле. Бул болсо тигилер күткөндүн эң алгачкысы болчу. Биздин машинебиздин бул жерде көмүскөдө турарын эми тигилер билип калышты. Ордубузду коштурбасак болбойт. Алар машинени түү орду менен жардырып жиберишти ыктымал. Бар, машинени тиги үйдөгү гаражга барып коюп кел. Сак бол, артыңдан хвост эрчитпе. Эгер бул машиненин кайда турарын билип калышса, акырын байкатпай мина коюп ташташы ыктымал. Хамид кара джипти от алдырып айдап кетти. Альберт болсо оорукананын бүт терезелерин көрүнүп турган ыңгайлуу жерди издеп, ошол жерге жайланышты. Ал маңдайындагы оорукананын эң үстүнкү кабаты болчу. Көп өтпөй Хамид кайра келди. Машинени тигил үйдүн гаражына коюп келдим. Артымда хвост болгон жок. Биздин бул жерде экенибизди эч ким билбейт. Зато тигил жактан баардыгы алаканыбызга салгандай көрүнүп турат. Тигилер эми алмаздын бул жакта жатканын, катуу кайтарууда экенин эң жакшы билишет. Ошондуктан күнү-түнү бизге тынчтык беришпейт.
Şındığında Yangus Başpolovanın kişileri vottakna dayala. Eş nerse mes. Aman esen bulacaktan çıkıp getelç. Ananalar menen esepteşşü mezgilde acedet. Ciyalar bizdin tüp tamırızdı gıyat, ciyalardı biz joğutuğuz. Karşılaşkan iki joğu paraleline jaşaşı mümkün emes okşaç siyah. Oşol algaçkı bolgon okuyadan bir cuma ötkün son, Almazdı görgünü kandaydır beytanış vıraşlar gelişti. Almazdın iki jağındağı kravatlarda jatışkan jigitlerdi görüp, kavağın tüyü çırtılday getti. Bular emne jıdat bul jerde? Uğurluğular. Emne üçün bul kapelinsada jatkan adam menen çoğu jattılga tiyiş. Başka palatağa otorluş kerek. Nimediline otorulla. Jogoru jaktan atayın uşunday ukazaniya verilgen. Men hiç kanday ukazaniyanı bilbe. Bilgim de gelbe. Bugün bunun janında uğurlular jok bolsun. Katu jabırlangan adamga tınçtık kerek ta. Bul palatada kapelinsada jatkan jigitten başka hiç kim bol bolsun. Eger menin aytkanımdı atkarbasıñar, kızmatıñardan boşoysuñar. Uktuñarbı? Bir saattan kiyin mağa gelip, dala jitetesiñer. Al kişi çıkıp keteri menen Almastın eki jağında jatışkan Erbol menen Rabbil özlörünçe akıldaşa geçti. Bul vıraç bizdi başka jaka bekerinden kotorgonu gelgen jok. Menimçe oorukananın başka vıraçı bolgonu menen bul Yangustun kişisi okşoyt. Eger başka palataga bizdi kotorup jiberse emne kılabız? Anday olsa jok degende birөөбүз жашырынып калышыбыз керек. Реанимациянын заведующий келсинчи. Шашпай акылдашалы. Бир аздан кийин реанимация бөлүмүнүн жетекчиси келгенде, үчөө шашпай отуруп алышып, эмне кылуу керек тууралуу акылдашып, кеңеш кура башташты. Эмне кылабыз? Эгер Алмазды бул палатага жалгыз калтыра турган болсок, бияктан аман суу чыкпасы бештен белгилүү. А эгер башкы врачтын айтканын кылбасаң, силерди жумуштан бошотуп жибериши мүмкүн. Кандай болсо да экөөбүздүн бирөөбүз калышыбыз керек. 3 күн эптеп чыдагыла, 3 күндөн кийин башка палатага же үйгө котором. Аларды издеп таппагыдай кылам. Ага чейин эки өңөрдүн бир өңөр жашырынып калгыла бул палатада. Эч ким билбегендей болсун. Каякка жашырынса болот? Тетигил 4 бурчтуу жашыкчаны көрдүңөрбү? Ичиндегилердин баарын алып таштайм. Тигилер келип кеткиче 4 бүктөлүп жатууга, чыдоого туура келет. Алар кеткенден кийин андан чыгып алып терезенин артындагы занавескага же кроваттын алдына жашырынса болот. Түн ичинде эн эркин эле ичинде басып жүрө бергенге да мүмкүнчүлүк бар. Болуп тур, мен калайын. Эрвол бул милдетти мойнуна алды. Эсиңде болсун. Текшерүү келип кеткиче жашыкчадан былк этпе. Тигилер шек алышпагандай болсун. Албетте. Кой тездейли, убакыттар. Алар 2 сааттан кийин келишет. Алиге реанимация бөлүмүнүн жетекчиси жашыктын ичиндеги ар кандай аппарат, приборлорду алып, өзүнүн бөлмөсүнө ташып алып кетти да кайра келди. Кана, эки өңөрдүн кимиңер каласыңар? Мен калайын. Эрбол акырын жашыкчага 4 бүктөлүп кирип кетти. Аны сыртынан жаап бекитип койду. Ичи бир той эле тар, думук туруп үп экен. Эрболго чыдоого туура келди. Ошол боюнча былк этпей жашыктын тешикчесинен сыртты карап жатты. Көп өтпөй текшерүүчүлөр келип, ар бери жакты карап, өз ара сүйлөшүп турушту. Бирөөсү бери 4 бурчтуу жашыкчага басып келди. Мында эмне бар? Колдонуучу ар кандай приборлор? Оозун аччы. Мындай күтүлбөгөндүккө бөлүм башчы эмне кыларын билбей кайсалактай түштү. Анан жандарын, чөнтөктөрүн сыйпалап калды. Тоо ачкычтар тиякта калыптыр кабинетте. Бар, алып келе кой. Деп айтабы деп жүрөк заада болуптур деле ал бир аз карап турган соң болуптур деп ар көздөй басып кетти. Алар Алмастын жаткан жерин бир аз карап турушкан соң кайра чыгып кетишти. Палатада Алмастан башка эч ким жок эле. Палата ичи өлүү жимжирт. Кес-кес гана Алмастын жасалма демалдыргыч менен демалдырып жатканы сезилип жатты. Эрбол уюп кеткен бутун анча-мынча түзөп, кыймылдатайын деди эле мүмкүнчүлүк болбой койду. Мейли, чыдайын. Мындан кыйын нерселерге деле чыдап келбедим беле. Ал чымырап, уюп, оорутуп аткан буттарын колу менен ушалап, бир ордунда былк этпей жата берди. Бир аздан кийин шырп-шырп эткен үн угулуп, медсестра кыз келди да, Алмаздын жаткан жерин бир сыйра текшерип карап коюп, кайра чыгып кетти. Арадан 5-10 мүнөт өткөн соң бөлүм башчы келип, жашикти акырын ачып, Эрболго шыбырады. Мен кеттим. Ушул боюнча эртең келем. Башкы врач мени бир жака жөнөтүп жатат. Сак бол. Эч кимдин көзүнө көрүнбөөгө аракет кыл. Бул жакка атайын дайындалган медсестрадан башка эч ким кирбеши керек. Ал сенин бул жакта жатканыңды билет. Бирок баары бир аны чоочутуп жибербе. Шектүү нерселер көп болуп жатат. Сак бол. Жолдошуңардан айрылып калышыңар мүмкүн. Аны коргоого силерден башка эч кимдин, а түгүл менин да колумдан эч нерсе келбейт. Болуптур, мен кеттим. Орустар айткандай, храни как зеницу ока. Сак бол. Ал кеткен соң Эрбол акырын жашиктен чыгып, эшиктин жанына келип, сырт жака кулак төшөдү. Жумуш мезгили аяктап калгандыктан дежурда тургандар гана калып,
Kalgandardın baarı üylörüne geçişken ele. Terezе жака келип, сырт жака көз жүгүрттү. Оорукананын курчоосундагы кыймыл да азайып калыптыр. Медсестра кыз дагы келип кетти. Анын өңүндө кандайдыр сары санаа болуп, бир нерседен чоочугандын белгиси бар эле. Аны байкай койгон Эрбол акырын шуурай сурай кетти. Эмне болду? Эч нерсе деле болгон жок. Бул жака өмүрү көрбөгөн жаңы врачтар дежурствого келишти. Түрлөрү, көз караштары жаман экен. Чоочулап турам. Реанимацияда жаткандарды бир нерсе кылып жибербесе экен. Сак болуңуз. Рахмат эскертип койгонуңузга. Өзүңүз да сак болуңуз. Алмазды бир сыйра карап, текшерип койгон соң медсестра кыз чыгып кетти. Эрбол өзүнө ыңгайлуу жер издеди. Кроваттын алдын карап, ыңгайлаштырып көрдү эле эшиктен киргендердин дароо эле көздөрүнө чалдыкчудай. Терезе парданын арты, анан алиги жашы эле ыңгайлуу экен. Терезе жака барып, парданын артында отурду. Ошол боюнча күйгүм киргенче былк эткен жок. Айланага караңгы кирип, электр жарыктары күйө баштаганда гана ордунан козголо, палатанын ичине бир сыйра көз жүгүртүп койду. Деги аман эсен Алмазды алып чыгып кетсек экен. Янгустун бандасы таптакыр эле бизге өчөшүп алды. Шундай да Спартак болсо эмне? Бир нерсе ойлоп табат эле. Эрбол кандуу ордодо кызмат өтөп жүргөндө Янгус менен Спартактын чатакташа кеткенин эстеди. 20 кишинин алдында экөө кадимкидей мушташа кетишкен. Буларга эч кимиси кийлигишкен эмес. Тек гана кимиси үстөмдүк кылып жеңер экен деп топтолуша карап турушкан. Экөө кеминде эле 20 мүнөттөй мушташышты. Янгуста чыгыш элдеринин мушташуу ыкмаларын эң жакшы билчү. Бирок баары бир ага Спартак үстөмдүк кылып кетти. Ал Янгуска салыштырмалуу кең далылуу, олбурлуу, анан чымыр болчу. Жеңилип баратканына көзү жеткен Янгус колуна эмне урунса ошону менен Спартакты согуп кирди. Ызычуудан кандуу ордонун начальнигинин орун басары 45 жаштагы майор улуту украин жигит чуркап келип аларды ажыратып кеткен. Ошондо Янгустун эркекче мушташпай колуна тийген нерселери менен Спартакты чапкылап жатканын эстеп башын чайкап койду. Канчага чейин отурганы белгисиз. Бир маалда акырын эшиктин ачылганын, аяр сактана ак халатчан эркектин кирип келатканын көрдү. Сыртта дагы бирөөсү калып кайтарып турганын байкады. Эрбол акырын сактана чөнтөгүнөн үн чыкпас пистолетин сууруп чыгып, жылчыкчадан тигинен ар бир кыймыл аракетине көз салып байкап турду. Ал жанатан бери ушуну күтүп отурган. Алиги ак халатчан караан акырын Алмаз жаткан кроватка жакын басып келди да чөнтөгүнөн бир нерсесин алып чыкты. Анан Алмаздын оң жагын өттү. Колундагысы шприц окшойт сыягы. Чөнтөгүнөн бир нерсе алып чыгып, андагы суюктукту шприцке толтура кылып сордуруп алды. Деги эле шашылып койгон жок. Алмаздын баш жагына басып келип, алигисин капельницадагы банкага куймай болуп, колун созуп келатканда желкесине тиген катуу, күтүлбөгөн соккуга кыңк дегенге алы келбей жатып калды. Аны Эрбол даушун чыгарбай, жерге кулатпай тосуп ала коюп, темир жашиктин ичине төрт бүктөп салып, сыртынан жаап таштады. Анан экинчисинин келишин күтүп турду. Арадан 10 мүнөт өткөн соң экинчиси баш бакты. Ал акырын шыбырай үн катты. Эмне болдуң? Бүтүрдүңбү ишиңди? Палатанын ичи жымжырт. Анан караңгы эле. Анын кайрадан шыбыраган үнү угулду. Эй, угуп атасыңбы? Кайдасың сен? Алдагы катуу желкеге жеген соккудан жерге жалп дей түштү. Эрбол акырын эшикти ачып, коридорго көз жүгүрттү. Алиги медсестрадан дайын жок. Эч жерде көрүнбөйт. Кайра басып келди да жерде кыймылсыз жаткан караанды таптак көтөрүп туруп, жашикке беркинин үстүнө тыгып салды. Анан коридорго акырын жылып чыкты. Таң калыштуусу коридордо эч ким жок. Тим эле өлүү жымжырт. Инеси айчу кабинетке кирип, адамды тынчытып уктатуучу дарыны таап алды да кайра өзүнүн палатасына жылт этип шырп алдырбай кирип кетти. Булар баары бир мага тынчтык бербейт. Андан көрө таң аткыча тынч укташсын. Ал шприцке дарыны толтурду да экөөнө сайып таштады. Анан чөнтөгүнөн телефонун алып чыгып, жогору жактагыларга жагдайды түшүндүрүп кабар берди. Биздин палатадагы төрт бүрктүү жашикте экөөсү жатат. Эмне кылалы? Алардын колдору байланууу? Жок. Эсин оолар ачаап, анан экөөнү тең уктатма дары сайып таштадым. Анда азыр барам. Бир аздан кийин терезе аркылуу Раббил түшүп келди. Эмне болду? Коридор аркылуу уурданып кирген Хамид иштин чоо жайын сурай кетти. Буларды бизге бер, биз алып кетебиз. Биз кеткиче чердактын үстүнө байлап, ооздоруна чүпүрөк тыгып, көздөрүн таңып таштайбыз. Ал жерде жата берсин, бул кетишпей. Бир аздан кийин коридор жак тапыр тупур боло түшүштү. Жашын кыла, дагы куралчан төртөө келатат. Үчөө дароо бурч бурчтарга жашынып калышты.
Бир аз убакыт өткөн соң төртөө биринин артынан бири ээрчи шарт эле палатага кирип келишти да жарыкты жандырышты. Өздөрүн карай мээлеп турушкан куралчандарды көрүп, куралдарын таштап жиберишип, колдорун көтөрүп туруп калышты. Баары бир бул жактан тигин аман алып чыгып кете албайсыңар. Төртөөбүздү өлтүрсөңөр эртең мындан эки эсе катуу куралданышкандар келет. Алар үчүн алдагы силердин пистолетиңер оюнчук эле болуп калат. Эгер баарыңар аман калгыңар келсе, бизди кое бергиле. Силерге эч нерсе кылбайбыз, тийбейбиз. Үчөө төртөөнү тетир каратып туруп, пистолет менен эстерин оодара чабышты да, баарына уктатма дары сайып туруп, тепкич менен бирден жогорку кабатка ташый башташты. Реанимацияда иштеген дежурдагы врачтар менен медсестра кыздардын баарын колдорун таңып, бир бөлмөгө камап ташташыптыр. Алиги 6 туткунду оорукананын эң үстүнө чыгарып, колдорун, көздөрүн таңып ташташкан соң, экөөсү үстүндө калып, Хамит төмөн түшүп кетти. Бир аздан кийин байлануудагы врачтарды, медсестра кыздарды бошотушту. Эртеси бөлүм башчы келгенде Раббил жагдайды түшүндүрүп айтып берди. Эгер дагы 1-2 күн бул жерде турсак, бизге точно эле групповой нападение болот. Кандай болсо да бул жерден башка жака орун которуштуруп кетиш керек. Бул окуя тууралуу милицияга кабарлоонун зарылчылыгы деле жок. Андан көрө эртерээк кеч боло электе изибизди жакшыралы. Ошол күнү кечте айланага күйгүм кире баштаганда Раббилдин жердеши реанимация бөлүмүнүн башчысы менен келишип, Алмазды машинеге салып, кайдадыр алып кетишти. Калаанын четинде салынган бул үй бардыгы үчүн аябай ыңгайлуу да болду. Анткени анын бөлмөсү кадимки реанимациядагы палатадан эч айырмасы жок экен. Экинчиден бул жерди эч ким билбейт да таба да алышпайт эле. Ичи тышынан кайтарганга ыңгайлуу, төртөө болсо ооруканадагыдай болуп, көрүнгөндөн корунушпай ээн басып калышты. Алар ойлонгондой эле эртеси түнкү саат 3:00 Алмаз жаткан реанимация бөлүмүнө кара чүмбөтчөн уюшкан топ кол салышып, палаталарды кыдырып, издешип, көздөгөн максаттарына жете алышпай, тигилерди таба албай кетишиптир. Жарым ай бою Янгустун кишилери Алмазды калаа ичин түп көтөрүп издешти. Реанимация бөлүмүнүн башчысында катуу кыйноого алып, Алмазды каяка каттың деп сурап көрүштү. Ал түн ичинде кара чүмбөтчөндөр келип, курал менен коркутуп алып кетишти деп айтып, ошол сөзүн кайра-кайра эле кайталай берди. Аны ар кандай ыкмага салып сурап көрүштү эле, андан майнап чыккан жок. Ал айтканынан кайтпай туруп алды. Тигилер жедеп түңүлүшкөн соң, аны жайына коюшту да, Бишкектеги өзүнүн кишилери менен байланыша баштады. Алмаздын Бишкектеги кайсы ооруканада жатканын, кандай болсо да таап, аныктагыла, анан бизге кабар бергиле деген өзгөчө тапшырма берилди. Бирок алар Ташкентте эле, алиги үйдө бекинип, Алмазды кайтарып жатышкан болчу. Алтын оюну. Кадимки карта кумарына кызыккандай, алар бул оюнга кандай чаралашып, сүңгүп кирип кеткендиктерин өздөрү да байкабай сезбей калышты. Кумардуу оюн күтүлбөгөн жерден башталып кетти. Бул мезгилде Алмаз Ташкенттеги дос врачтардын чоң жардамы менен жакшы болуп оңолуп, кайра Бишкекке келген эле. Өзбек досторду да таарынтышкан жок. Акчаны ойдогудай эле берип сыйлашты. Бир гана өкүнүчтүүсү, Алмастын оң жаагында, ак регинде чоң тырык калды. Бирок жоон мойнундагы ал тырык анын көркүн ачып турду. Алмаз таптаза болуп айыгып, Янгусту баш кылып, анын кишилерин бүт бардыгын түп тамыры менен жок кылуу жөнүндө катуу ишке киришип, пландарды түзө башташкан эле. Бир күнү таң азандан Хамит Вечерний Бишкек гезитинде жазылган кандуу окуяны көтөрүп келди. Момун оксаңар, кызыктуу окуя экен. Кандайдыр бир мафиялар Бишкекте жашаган бир үй бүлөнү бүт өлтүрүп кетишиптир. Эмне болгон мафия экен алар? Алар жөнүндө так айтылбаптыр. Үстүртөн ар кандай версиялар менен жазылып кетиптир. Өлгөн кишилер жөнүндө так маалымат бар. Аларды өлтүргөндөр тууралуу маалыматтар жок экен. Бирок ички иштер кызматкерлеринин кылмыштуулукка каршы бөлүмү бул ишти катуу колго алып, кылмышкерлерди издей баштаптыр. Сыягы жиптин учугу табылса керек. Булардын мафиясы эмнеге байланышыптыр? Алтын мафиясы. Нарын тараптагы казарман деген жерде атайын алтын иштетиле турган жер бар экен. Ал жакта иштегендер менен бул жактагылардын өздөрүнчө мафиясы бар окшойт сыягы. Алар жөнүндө үстүртөн гана жазылып өтүптүр. Үй бүлөсү менен өлгөн адамдар туура эмес иштерди жасап койсо керек. Мунун баарын айтып олтурганча андан көрө өзүңөр окуп көргүлөчү мына кезди. Баары кызыгыша биринен бири талашып окуп киришти. Бир аздан кийин баары өздөрүнчө топтолуп бул маселени талкууга алышты. Да, бул жерде кызык бир нерсе жатат.
Мен бул жөнүндө мурда бир канча жолу уккам, бирок анча маани берген эмесмин. Алмаз буга олуттуу маани бере сүйлөдү. Баары тең ал макаланы 2-3 сыйрадан окуп чыгышты. Ооба. Бул жерде сырды түйүн жатат. Атүгүл бул жөнүндө журналисттерди ачык жазгысы келбептир. Менде бир жакшы идея турат. Ушул оюнга бизди аралашып көрбөйлү? Силер кандай дейсиңер? Кантип? Биз алар жөнүндө эч нерсе билбейбиз да. Жок дегенде анча-мынча эле далил болсо, биз дагы аракет кылат элек. Кана, кантип бул жашыруун түйүндүн учугун табабыз? Кимди кармайбыз? İçki işleri bölümüne karmalgandar var beken? Azırınca yok. Birok biz de hareket kılışımız gerek. Bu yerde yaşırığın milyondır yaşışı mümkün. Kantı hareket kılavuz. Mende bir ideya var. Bağırdığı Rabbil'de karap kalıştı. Eğer de bu yaşırığın altın mafiyası olsa, sözsüz türde altın çıkarı uçu, aligi kazarmanda iştegen ayda uçuların da katışı olmaya koyuydu. Uğurdalgan altınlar olsa, bağır bir yaşırığın türde ayda uçular arkulu bulacak acı etkirilip geled. Birok kanday yol menen kantip hiç kim hiç nerse bilbeydi. Bunun kantip anığına jete alabız. Okuya bolgon jerde, aligi üydü akırın akmalak körbeylü. Balkim tumuşka bir nerse ilinip kalar. Anday bolboydu. Anda milisiyalardın kıltağına ilinip kalışı olsun mümkün. Andele ölgöndördü, bizde öltürdü atka oğunağız. Özübüzkö özübüzkör kazı alışı ızıktımal. Andan körü kazarmanda iştegen kişiler menen baylanışış kerek. Alacaktan şaarga gelgen ar bir maşinelerde taktaş kerek. Менимче ал жактан таза алтынды алып чыга алышпайт. Иштетилбеген түрүн алып чыгышат да башка жерден иштетип алышат. Кана, бул уюкту кантип табабыз? Бул боюнча бөлүнүп-бөлүнүп акырын тыккан иш кылалы. Биздин бул ишибизден эч ким шек албашы керек. Ошентип алар өздөрүнчө бөлүнүшүп иштешмей болушту. Бул оюнга аралашуу өтө кооптуу болгону менен өтө кумарлуу болчу. Бул боюнча атайын пландарды иштеп чыга башташты. Экөөсү атайын казарман жакка тапшырма менен жөнөмөккө даярдана башташты.